Асылым ай-ай нұрындай, бақты бізді мен тілеген. Ақ сүйіні солытпады, бар сезімді толықтады. Неке бұйрып, жан еркем ай, жөндөн-жөн біз жолықпады. Рахмат саға, рахмат саға, ұразымын мен бақтыма. Күлдің жаштың күлімдері, тартуладың бақыт маға. Рахмат саға, рахмат саға, жарық берген. Жарығым сен, қайғы күлкі тең бөлішкі. Жашудоғу жарымым сен, шылдыраққан мүрегім сен. Арзып соққым жүрегім сен, бақыт балын бірге татқа. Бұл үйді дөтті көйім сен. Рахмат саға, рахмат саға, ұразымын мен бақтыма. Күлдің жаштың күлімдері, тартуладың бақыт маға. Рахмат саға, рахмат саға, жарық берген нұр жолында. Жүрегімді өзім жон таптың бір болуға. Рахмат саға. Ай,
Смысл слов симфонии грани. Ты даришь мой покой и пламя. Тебя влюблен, ведь между нами сотни слов, это боль и любовь, верь мне. Амона, подари мне еще один день, попросил Амона. Без тебя в этом мире веселье не Амона. Знаю, что ты будешь моя.
Словно сон ты как цунами. Вспомни все то, о чем мечтали. Ты далеко и сердце ранит. Оу, без тебя мне не нужен никто, верь мне. Амона, подари мне еще один день, попросил Амона. Без тебя в этом мире бессилен я, Амона. Я скучал, я верю, что буду любим, Амона. Знаю, что ты будешь моя. Ayda Kira
2022 жыл 1 январь Москва шары Ашкым ресторан бактылуу экижаш Нурсултан жана Апалдын махабат майрамын баштайбыз туугандар. Тойго келген меймандар маанайыңыздар жакшы болсо бир алаканды катуу чаап бересиздер эми той баштадык туугандар кол чабабыз. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум агайын туугандар, кутмандуу кушуба кечиңиздер менен урматтуу айымдар жана мырзалар. Ой бириктирбегенди той бириктирет дегендей, бүгүн 1 январ бактылуу 2 жаш Нурсултан менен Апалдын тою барыбызды бириктирди туугандар. Москва шаарында Ашкым деген ресторанда сиздер менен жүз көрүшүп турганыбызга кубанычтабыз. Бүгүн сиздер үчүн, биз үчүн деге эле барыбыз үчүн, өзгөчө Кубатбек агабыздын үй бүлөсү үчүн чоң майрам, чоң салтанат, өзгөчө чоң той болуп турган кез. Бүгүн уул үйлөп, келин алып, калың журттан бата тилеп той берип турган кез туугандар. Жалпыңыздарды ушул сааттарда, ушул мүнөттөрдө сүйүшкөн жаштардын тоюбуздун себепкерлери болгон хан күйөө уулу Нурсултан мырза менен ай чырай келишкен ажарлуу Апал айымдын ак тоюна куш келиңиздер деп коюуга уруксаат этиңиздер. Кош келипсиздер. Эмди сөздү кыскартам кадырлуу меймандар, сөздүн кыскасы аркандын узуну жакшы дейт. Бактылуу 2 жаш ресторандын босогосунда күтүп турат, адеп сактап сиздерден уруксаат сурап. Уруксаат берсеңиздер, кыргызымдын салтынылай Нурсултан менен Апалды жар-жардын коштоосунда тойканага чакырайын. Мүмкүн болушунча шаңдурак кол чаап тосуп аласыздар деген үмүттөмүн туугандар. Нурсултан менен Апалды татынакай ырчайым Гүлзат Эзем Эгембердиева 2 жашты тойканага алып келет. Кол чаап тосуп алыңыздар туугандар. 2 жаш келе атат. Нурсултан жана Апал келе атат. Гүлзат Эгембердиева келсин баштап. Thank you.
Зат Эгенберди, вагал, чай, вай, сан, старолот. Эми, чал, вигель, гамей, мандар, стерга, гайлайн. Апал, суду, дегендер, хол, чай, вай, старч. Чарахмат. Нурсултан, красавчик, дегендер, хол, чай, вай, старч. И котен, суду, тугандер. Каран, старч, бирбирина, джанашкан. Раз, силок, вильдерем, гимдеки, меки, джаш, сила, урматтап, ордунан, труп, хол, чай, тос, волган, болсо, ошол, мей, мандар, да, нюинда, да, гуш, на джаш, на кай, тойлор, болсо. Ахмат, алеми кимдеки мунчукпай буршта бекинип тамактан өргөн болсо, ошол меймандар күнүгө ушундай тойго бара берип, улайым чөнтөгүнөн расход болсон деп калалы тугандар. Кош келдиңиздер. Эми орун алсаңыздар болот, алдыңыздарга актастырган жайылды түрдүү даамдар коюлду барыстер үчүн дасторгон караңыздар, тамаста даамды болсун. Дагы менен бүгүнкү актайга Нурсултан менен апалдын махабат майрамына меймандар кош келдиңиздер, орун алыңыздар. Жаңыдан катарыбызга кошулган меймандар кош келдиңиздер. Карайма орун алып бериңиздер. Эжелер, жеңелер, жаш балдарды жаныңыздарга чакырып алыңыздар. Биз эми кадырлуу меймандар сиздерди күтүрбөстөн акырында бүгүнкү тойбузду салтанаттуу түрдө баштоодун алдында турабыз. Ушунчалык актастырган жайган калың журттан бата тилеп той берген тойбуздун элинин уруксатыңыздар менен ортолукка чакырам. Хан күйөө бала Нурсултан мырзанын атасы Кубатбек агабызды ортолукка чакырам. Хан күйөө бала Нурсултан мырзанын тай эжеси Алтынай эжегебизди ортолукка чакырам. Той элердин урматына той кут болсун, келин кут болсун деп бир кол чаап койсоңуздар болот. Кана Кубатбек ата, Алтынай эже келиңиз ортолукка. Пайгамбар кошкон дос болот, Кудай кошкон куда болот деп, Кудай кошуп бүгүн биз менен кудалашып отурган кадырлуу меймандар. Миң жылдык кудалар деми ортолукка сөзгө чакырайын. Апалайымдын бир тууганы Ислам мырзаны, апалайымдын алтын апасы Салтанат кудагыйыбыз деми кулдугубуз бар деп ортолукка чакырып коюуга уруксаат этиңиздер. Гана кудалар кулдугубуз бар келиңиздер. Чоң рахмат. Тойдун элери, миң жылдык кудалар тойду баштайбыз деп сөзгө чыгып даяр турушат. Бир гана суранычым бар кадырлуу меймандар. Ар бир тойдун эси үйлөп бүткөндө кол чаап коштоп, дем күч берип, сый урмат көрсөтүп турсаңыздар эле болду туугандар.
Ошол эле жетиштүү болот. Биринчи болуп микрофонду эми бүгүн 2022 жылдын 1 январ күнү баарыбызды ушул ашкым ресторанына чакырып, баарыбыздын башыбызды бириктирип, ак дасторгонун жайып тоюн берип отурган. Кашыктап топтогонун чөмүштөп чачып, чөмүштөп топтогонун казандап чачып, уулуна кызына ак бата тилеп отурган той башы, көч башы Нурсултандын алтын атасы Кубатбек атабызга биринчилерде болуп микрофонду узатам. Той маарек болсун деп колду бийик көтөрүп кол чаап бересиңер. Кубатбек атабыз той баштайт. Бисмилла. Бисмиллахир рахманир рахим. Ана менин кадырлуу алыстан жакындан келген кадырлуу сыйлуу тууган уруктар, колу кошуналар, ага инилер, куш келипсиздер тойго. Биринчиден ушу уулум Нурсултан, келиним апал, биринчиден ден соолугуңар чың болсун, өмүрүңөр узун болсун, ыймандуу, ырыс кешиктүү, жылдыздуу, бактылуу жаштардан болгула, бактылуу болгула. Куш келиптер меймандар, тартынбастан ичип жеп, күлүп жайнап ойноп кетиңиздер. Болдубу туугандар, кол чаап ушул эле. Мындай кылайынчы, той башынан бери көпчүлүк меймандар сонун кол чаап атасыздар. Анча мынча меймандар унчукпай эле олтурасыздар да, ушул биринчи президент Кубатбек атабыздын урматына эң шаңдуу кол чапкан мейманга берейинчи өлүгөм кетсин. Сол тарап, жаштар, коллектив. Чоң рахмат, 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 рахмат. Приз дегенде чабат экенсиздер, рахмат туугандар, рахмат. Бул призди конкурска иштетебиз. Азыр кол чапканыңыздар репетиция деп койсом болот. Себеп дегенде миң жылдык кудаларга каалоо тилектин кезеги келди. Жалпы өзгөндүк туугандар кудалардын урматына ушундай кол чаап бериш керек. Мен апалайымдын бир тууганы Ислам мырзага микрофонду узатам, бир кол чаап койсоңуздар болот. Ислам той барек. Сүйлөбөгөн бол кол чаап коюңуздар, ичтен тилек кылабыз анда. Ислам мырзанын сураныштары боюнча апалайымдын алтын апасына микрофонду узатайын. Кыргызымда айтып коюшат, апалар бар бул дүйнөгө келгенбиз дейт. Апалардын ак сүтүн биз эмгенбиз дейт. Башыбызда оор күндөр, кыйын күндөр турса дагы апалар бар ушул күнгө жеткенбиз дейт. Ак жууп актарап Алпештеп өстүрүп чоңойткон татынакай суйкаган сулуу кызын бүгүн уясынан учуруп башка туурга кондуруп олтурган биздин салтанат кудагыйбызга бир кол чаап койсоңуздар болот туугандар. Анткени кыз баланы өстүрүп чоңойтуп тарбиялап уясынан учуруп башка туурга кондуруш бул оңой иш эмес. Кыз узаткан апалар жакшы түшүнүп турса керек. Урматтуу салтанат эже, мен күйөө бала эмес, уул кут болсун деп микрофонду узатам. Себеп дегенде кыргызымда айтышат, күйөө балаң жакшы чыкса, демек сен уулду болосуң деп. Уулду болдуңуздар, уулуңуздар кут болсун. Кол чаалар. Бисмилла. Бүгүнкү апал кызымын, Нурсултан уулумун үйлөнгөн тойлору куттуу болсун, бактылуу болсун. Бакыт каалайм. Мне деп азыр толкундан турам сүйлөгөнгө баарыңар. Келген меймандар баарыңарга рахмат чоң. Бактылуу болсун эки жаш главный, баарыңарга ден соолук. Катыраак кол чаабыш керек туугандар, катыраак, катыраак кол чаабыш керек. Кудалар, колдугубуз бар, колдугубуз бар, колдугубуз бар. Эми кадырлуу меймандар, бүгүнкү тойдогу кайнененин милдетин аткаруучу бул Алтынай Таэжебиз туугандар. Таэженин урматына да бир кол чаап бериңиздер. Кыргызстанда бийликте сөз милдетин аткаруучу дегендер болчу эле го. Бүгүн Алтынай эже кайнененин милдетин аткарып атат. Той маарек болсун, келин кут болсун Алтынай эже. Микрофон сизде болсун. Бисмилла. Кымбаттуу бүгүнкү тойдун күөлөрү, ушу эки жаш себеп болуп баарыбыз чогулуп отурабыз. Ушу баарыңарга ден соолук, ушундай жакшы күндөрдө чогулуп жүрө берейли. Эки жаш бактылуу болсун. Ушу баардык келген меймандар баарыңыздарга ден соолук, ушу алтындай убактыңыздарды бөлүп келгениңиздер үчүн сиздерге таазим этем. Ушу салтанат, ислам, ушу силерге дагы биздин кулдугубуз бар, сиздерден кыз алып жатабыз. Ушул келин болбой бизге кыз болсун, ушул бактылуу болсун, таазим этебиз. Кулдугубуз бар силерге. Ушу меймандар баарыңыздар, ушу ак досторгонго
ушу жаштардын ушулар себеп болуп топтолуп отурабыз. Ушу ак дасторкондон даам татып кетиңиздер баарыңыздар. Ушу баарыңыздар бар болуңуздар, бай болуңуздар. Айтканыңыз келсин эже. Мына ушинтип тойбусун элерин айткан калып отур эки менен бүгүнкү тойду официалдуу түрдө ачык деп жарыялап коюуга уруксаат этиңиздер туугандар. Тойбузду ачык деп жарыялайбыз. Канеме, алтын эже, бүгүн кайнененин милдетин аткарып атасыз, значит, демек келиндин жүзүн ачыш керек, ак жолукту келиндин башына салыш керек, бизди тарткан келиндерден болсун деп оозуна түкүрүп коюш керек дегендей. Чоң рахмат тойдун элери. Кана, эки жашты кутуктап, белегибизди тандап, келиндин жүзүн ачып, бактылуу мүнөттөрдөн бир жылмайып сүрөткө чыгып койсоңуздар болот. Кармашкан эки кол, жанашкан эгиз жол. Эр чишип бир чандай телегейим текиз бол. Сезимге дил болуу колдогон бир болуу аталып үйбүлөр максатыңар бир болуу. Ырыскы чача берсин, калайык бата берсин. Эми эки жашка ыраазычылык билдире эле. Нурсултан апал, кошулуңуз болуп жаңгыла силер үчүн даярдалган кутуу орундуктардан орун алгыла. Эки жаш акмат толтурушуңуздар болот. Котбек келиңиз, Алтайча келиңиз ортолукка. Ислам мырза келиңиз, Салтанатка келиңиз ортолукка. Котке кел. Ушул жерде той берип аткан тоюбуздун башчысы Нурсултандын атасы Кубатбек агабызга бир суроо бергим келип атат. Кубатбек ага, уулум Нурсултанды үйлөгөндө тоюнда бийлейин деп ниет кылган белеңиз? Сөзсүз да. Кылгансыз. Бүгүн Кудайым насип этип ошол ниетиңизге жеттиңиз. Сөздү баштап бердиңиздер, бийди да баштап бериңиздер. Көчтүн башы кайда барса, аягы ошол жака барат деп коет. Алтай эже, Кудайды бийге тартасыз. Алтай эже, сиз исламды бийге тартып коюңуз. Биринчи музыка кудалардын урматына жаңырат. Кадырлуу меймандар, эки жаш бактылуу болсун дегендер срочно оң колду көтөрөбүз. Эки жаш бактылуу болсун дегендер оң колду көтөрөбүз. Эми ошол оң колду оң чөнтөккө салабыз деп койсо. Кетти кудалар бийеси. Кудалар бийлейт. Тойлор кут болсун. Махабаттың күшімен отау құрды жастарым. Екі елді құда қап, біріктерді бастарын. Екі жасың бақытына жақсы сөздер сөйлейік. Түрде тұрған құдалар ортаға келіп билейік. Ойна ойна құдалар жастық шақты еске алып. Биле биле құдалар жүрмеңіздер кеш қалып. Ойна ойна құдалар, құдалар, құдалар. Биле биле құдалар, құдалар, құдалар. Отыр мәне құдалар, құдағилар жиналып. Кел ортаға билейік, не отырсыз қиналып. Екі жасың бақытына жақсы сөздер сөйлейік. Бірге тұрған құдалар ортаға келіп билейік. Ойна ойна құдалар жастық шақты еске алып. Биле биле құдалар.
Кермегез эркеш хала. Ойна, ойна, кудалар, кудалар, кудалар. Биле, биле, кудалар, кудалар, кудалар. Чоң-чоң рахмат. Кудалар рахмат, эмисиди көрөрсөңүздөр болот, тойлор рахмат, меймандарды карай берсеңиздер болот. Кыстырмай кылам деп жетишпей калган меймандар болсо бизде онлайн Сбербанк иштеп атат. Той бүткөнгө чейин которо берсеңиздер болот деп койсом. Тойдун эси болгон кандай экен Алтай эже, жакшы экенби? Жакшы да, ушундай той башында эле плюска чыгып кетесиң да сонун. Чоң рахмат, меймандарды карай бериңиздер эми. Кызмат биздики. Биринчи сый тамак тартыла баштады. Тамагыңызда дамдуу болсун, кадырлуу меймандар, тамага караңыздар. Тамактанганча биз тарапка кулак салсаңыздар болот. Анткени айта кетчү нерсе, Нурсултан менен Апалдын бүгүнкү тоюндагы меймандар, кимиңиздер активдүү болтурсаңыздар, кимиңиздер мыкты бийлесеңиздер, кимиңиздер конкурска катышсаңыздар, сонун приздерди биз камдап даярдап койдук. Той бүткөнгө чейин ушул приздердин баарысын сиздер үчүн гана таркатабыз. Биринчи приз чакан кичинекей сонун зонтик менин колумда даяр турат сиздер үчүн. Тоюбузга чакыруу барак саат канчага деп жазылып барды туугандар. Кечки саат 5:17 деп барган, э? Тоюбуз канчада башталды? 7:00 өтүп башталды. Бул призди 5 десе 5 келген мейман бар, ошого берейин. Биринчи келгендин пайдасы, ким биринчи келген болсо призим бар. Аз барам. Абжа, атыңыз? 5:5. Атыңыз дейм? Айнура. Точно 5 келдиңиз бе? Точно. Болды, азыр оны ечеме орам эмиз. Азыр, азыр, азыр. Барам. Ким, эчем бе? Эче, атыңыз? Бияк бе? Атыңыз? Жумагүл. Жумагүл, саат канчада келдиңиз? 5:10 калганда келдик. Абжа тарымагыз, уже 5:10 калганда келиппиз биз. Честемден да бир сурайынчы. Чезде саат канчада келдиңиз? Во, мына, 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 мына. Абжа өтүп кетейинчи. Канчада келдиңиз? 4:00. Эже тарымагыз. 4:00 келген мейманыбыз бар экен. Шеп, Кыргызстандан келдиңизби? Анда бериш керек, кол чаап коюңуздар. Москвада турган меймандар 7:00 зорго жетип атабызбы? Кыргызстандан келген акебиз 4:00 эле келип алыптыр туугандар. Москвага кош келдиңиз. Аэропорттон берген миграциондун картага работа деп жаздырып албадыңызбы? Нормально. Тойго деп жаздырдыңызбы? Тойго, тойго. Аэропортто иштегендер да билип калды азыр. Кыргызстандан келип аткандар, а тойго келип атасыңар, а тойго келип атасыңар, туура пресс. Эң сонун кадырлуу меймандар. Тамаз садамды болсун. Бүгүн активде отургандарга ушул белектердин баарысын сиздер үчүн гана таркатабыз. Эми ушул жерде уруксат этсеңиздер, бактылуу 2 жашка арналган сүйүүнүн символу болгон никеш акектерди официалдуу түрдө тапшыруу үчүн Түгөлбай өкүл атаны, Бергүл өкүл апаны сөзгө чакырам. Нурсултан менен Апалдын 3-чү ата энеси болуп калышты. Өкүл ата, өкүл апага кезек төрөлү. Шартка байланыштуу бүгүнкү актыбызга келише албаса дагы Бердибек абыз даяр турат. Кана Бердибек ака, келиңиздер эми куттуктап аманатты жаштарга тапшырып коелу. Күндөй сулуу келинчек ата энелер ак батасын беришет. Чоң рахмат. Өкүл ата, өкүл эне деген инсандар 2 жашка үлгү болуп акыл насаатын айта турган инсандар болот экен туугандар. Мына өкүл ата, өкүл апабыз бүгүнкү актоого келе албаса дагы өкүл ата Түгөлбай мырзанын бир тууган агасы Бердибек агабыз каалоо тилекти, аманатты 2 жашка жеткирейин деп даяр турат. Мүмкүн болсо бир кол чаап куттуктап койсоңуздар болот. Бердибек агабызга бисмилла деп микрофонду узатайын. Келиңиздер. Ассалому алейкум. Ушул акшын ресторанына келген коноктор. Биз укам Түгөлбай менен келинчегим Миргүл ушул 2 жаштын өкүл ата өкүл энеси болуп, алар Кыргызстанда болуп келе албай калды. Биз өкүл болуп келип отурабыз. Эмне дейсиз? Нурсултан укам, келинчегиңиз Апал, кармашкан колуңар түбөлүктүү болсун.
Шо, Куат экенин ойлогондай келин эмес кыз бол сен, Нурсултан сен ушул кайын журтун ойлогондай уул болду. Калаурум, ден соолук. Эмдиги жылы ушул маалда Кудай кааласа деп беш тойда ушул акшым ресторанда өткөргөн насип кылсын э. Амин. Жеңе сүйлөйсүңбү? Мындан кичине өкүлтан оюнга приз бар эле. Сайып оюн уюштуруп коесуңар э. Урматтуу эки жаш, бактылуу болгула. Турмуш жолун аттанып жатасыңар, турмуш жолуңар байсалдуу болсун. Бакыт каалайм. Жо рахмат. Кол чаап коюш керек, жаңы айтканыңыздар келсин. Негизи өкүл ата деген сөз кыргызча сөздөн, мына Москвада жүрөбүз. Көпчүлүк жерде айтып алышат. Орусча которгондор расходный папа болуп калат экен депчи. Мына расходный папанын биринчи расходу уже бизге келип түштү туугандар. Бүгүнкү тойго келген меймандар чакан конкурс менен өкүл ата Төгөлбай мырзанын 2000 рубль акчалай призин дагы сиздер үчүн ойнотот экенбиз. Азыр эми официалдуу түрдө сүйүүнүн символу нике шакектерди 2 жашка тапшыралы. Бүгүн Кыргыз Республикасына, Кыргыз мамлекетине Ош облусу Өзгөн районуна бир үй бүлө кошулуп отурат туугандар. Бир кичинекей мамлекет пайда болтурат, бир түндүк көтөрүлүп отурат. Ал түндүктүн аты Нурсултан Жанапал, сүйүүгө төлөктүү болсун, сүйүү отуңар эч качан өчпөсүн. Илгери союздун убагында эки жашка нике шакектер тагылып атканда тойго келген меймандар кол чаап ичкен туугандар. Ой, илгеричи. Бүгүнкү тойдо да кол чаап атышат. Түшүнгөн меймандар рахмат, ырасчылык билебиз. Рахмат. Берди экен. Бир сүрөткөчү өкүл атага жөнөтүп койбойлубу кандай дейсиздер? Билеребиз, орун алсаңыздар болот. Биринчи бөлүктө ата журт ага жүр жамааттар калып деп айтасыздар, акырындап даярдана берсеңиздер болот. Өкүл атанын 1000 рубль призин сразу бөлүп азыр эле сиздер үчүн ойнотом. Конкурска катышам деген меймандар даярданып туруңуздар. Азыр бир жагымдуу чыгармага кезек төрөйүн. Бүгүнкү тойдун жартысы Гүлзат Эгембердиева жигерибизди ортолукка чакырам. Тамаша даамдуу болсун, эки жаш бактылуу болсун деп туруп бир чыгарманы сиздер үчүн гана жаңыртады. Гүлзат жиге келиңиз. Чоң рахмат, эки жаш бактылуу болсун, кармашкан колдору түбөлүк болсун, бар болуңуздар. Тойлор тойго улансын, төмөндөгү жагымдуу десте сиздер үчүн чаңырат. Тамагыңыздар таттуу болсун. Жолу
Колча апош керек тугандар, ар бир чыгармасы жаман чыгып аткандар. Рахмат. Негизинен ар бир той жакшылыктан той башталып, өкүл ата сүйлөгөндөн кийин ата журт ага журттан каалоо тилек башталат. Барыңыздар жакшы билесиздер. Эми бүгүн өкүл ата акчалай приз бергенден кийин ата журт ага журтка каалоо тилекке бергенге чейин чакан конкурс менен өкүл атанын призин ойнотом тугандар. Ырдатпайм, бийлетпейм, чуркатпайм. Микрофон менен эле ойнолчу конкурс. Ар бир олтурган 10 кишилик столуңуздардан Каласаңыздар да, каалабасаңыздар да, орусчасынан айтканда по-любому бир мейманды чыгарып беришиңиздер керек туугандар. 10 кишинин арасынан бирден эле мейманды ортолукка чакырам. Биринчи стол кеттик сразу. Кимди чыгарабыз? Бирөө эле. Кимде? Чакча мына өзүн чыгарайынчы бас. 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 Чыгасың, эмне чыкпайт эле? Биринчи мырза даяр. Экинчи стол кимде? Балды, жүрүңүз. Сразу жүрүңүз. Кудалар, куш келдиңиздер. Кимди чыгарабыз? Бирөөңүздөр эле. Эже жүрүп. Басыңар жүрүп. Коркпой жүрө бериңиз. Куш келдиңиздер, кудалар. Кимди чыгарабыз? Ача жүрүп. Туре берсин жөнөлө коём. А жүрөрүз. Оң тарап кимди чыгарабыз берди экен мына столдо? Кимде? Жүр, жүр, жүр. Жүр, бас. Билбейм сени көрсөтүп атат кой элдин бар. Бас. Мына чыкпайт экен вообще. Баба жакы туруңуздар. Жак. Ким? Ким? Кайсы болгон? Ким болгон орда? А, жок, жок, жок. Ар бир столдон чыгарабыз. Мына столдон кимди чыгарабыз? Адашпасам коллектив окшойсуңар, э? Бас. Билбейм, сени көрсөтүп атышат. Жүрө бер да, муну чыкпай бас. Коркпой келе бер. Нурсултандын достору, күйөөбалдар каякта олтурасыңар? Келгилечи, күйөөбалдардан бирөөнү, курбу кыздардан бирөөнү чыгаралы. Кимде? Нурсултан кимди алай? Кимде? Кимде? Койуп тура чай. Анан чесип бас. Жүр. Эмне олтурасың? Унчукпай эле чыгып шарт чыга бер да мына. Курбу кыздардан кимди чыгаралы? Ошо кыз чыгар эле. Басыңыз. Жүрүңүз. Ооба. Сизди көрсөтүп атышат го. Куш келдиңиздер, эми силерге келдим. Кимди чыгарабыз? Ким чыкты? Жок, ал башка стол, сиздер башка стол. Мына жүр. Сиздер мына жүр. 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 Коркпой жүрө берчи. Педеге мына столдон чечиштиңиздерби? Бирөө жарым чыгарып койгон болду же кандай болду? Бека жүр. Бас. Коркпой жүрө бер. Мына столдон кимди чыгарабыз? Жеңелерден эжелер. Мына таман таттуу болсун. Мына столдон да желающийлерден бирөөнү алып кетейинчи конкурска. Кимди алып кетейин? Чат телефон кармабай жүрө берет ошо эле. Чак чак. Мына бияктап кеттиң деди. Жеңем окшойт а? Бияктап кеттиң деди. Бияктап кеттиң анда. Жүрөбүз. Бирбек ортарак турабыз. Ортарак турабыз. Кейин коркпой ортарак турабыз. Апчем кана эмне жерде? Апчем чыкты эле го. Апчем баспайсызбы? Мун чыкпай качырып жүрбү мына? Коркпой келе берсиз апчем. Сиз утасыз, карап туруңуз эле мына жаштар утулуп атасыз. Рахмат. Ар бир столдон бирден мейман чыгарып олтуруп, 10 столдон 10 мейман чыгыптыр. Ийгилик каалап, поддержка кылып бир кол чаап коюңуздар туугандар. Баштайлы конкурсту. Конкурс оңой эле конкурс болот. Ар ким өзү үчүн ойнойт. Бирөөгө бирөө жардам бербейт, бирөөгө бирөө поддержка кылбайт. Ар ким өзү үчүн. Ырдабайсыздар, бийлебейсиздер, чуркабайсыздар. Мен турган жерде микрофон берилет.
Микрофонды алгандан кийин Нурсултан менен апалга карап, болгону он эле кадам ташташ керек. Таштап аткан кадамды бир кыргызча, бир орусча санаганча ташташ керек болду. Мен көрсөтүп берейин, мындай кыласыздар. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Болду. Өкүлө там призин алып кете бересиздер. Ким баштайт деген вопрос эми? Ким баштасын, мырзалар ба, айымдар ба? Элбам кетсин, коллектив баштайт бас. Атың ким? Шумкар. Шумкар, мен сага ишенем. Туп-тура 10-го чейин санайсың, поддержка кол чабуулар даяр экен. Шашпай айтса бардык айтат Шумкар. Батырак, мени көрдүң ошондой. 1, 2, 3, 4, 5, 6... Жети, восим, тогуз, десять. Адашкан жоксу просто токтоп калдың, да? Малдарет шума, призинг бар. Күйе валдарға. Күйе валдарға атыңыз. Бекзат, игілік микрофон кеттік. Бір, два, үч, четыре, беш, шесть. Жети, восим, тогуз, десять. Бекзат, кыйынсың, кыйынсың, молодец. Кел де, молбой, бас, бас. Бас, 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 бас. Качат кыл. Бирбек, игилик, карман, сиз утас, мен сизге ишенем. Бир, два, три, төрт. Бағыз таптолчы. Өлі поддержка қылып қол шауаттық әлі майлы. Айымдарға да бір кезек төрелі. Келіңіз, құрбыңыздан. Басыңыз. Басық, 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 басық. Атыңыз кім? Гүлзада, игілік микрофон сізде. Атыңыз ким? Ким? Айдана, ортарак. Микрофон, кеттик. Раз. Бир, два, үч, четыре, беш, сен айтпайсың бе? Болды, кеттіңіз бе? Майлы, жақсы барыңыз. Тамағыз, таттығыз. Бағызда, ұнчы майлы, өзіле кетіп қала тұрмайлы. Болды, майлы жоғын барыш кек. Атың? Беки. Беки, игілік микрофонды қарма кеттік. Бір, два, екі, үй. Беки, тарымайсың, ол тұтырасың. Так, кім қалды бияқтан, бияқтан? Жо, бияқтан бар кен, келіңіз. Нұрсұлтанның коллективі, атың? Мұнар. Я мұнар, жашпалдарды алып алыңыздар. Че, чүрік қап келі мұнар. Камерачыларға мұштай жүрі әңіме болып кетті. ДТП болып адады. Шеф, отыр. Ай, кіші. Мұнар, игілік микрофонды қарма кеттік. Один, екі, три, четыре. Өлдім яғы. Сырасы. Шеф, жүрім. Нолар, мен есепті бачат, білмеймін ғой. Атыңыз? Түгел. Түгел, бисмилла, микрофонды қарман кеттік. Раз, екі, три, төрт, пять, алты, сем, сегіз, девет, он. Мұны келген меймандар бардық, адаштырған әрекет ұлады әткен. Сізді ешкім көрі әлбайда ұшетін еді. Жоқ, туп-тур айттыңыз ба? Ешкім дұқпай. Үч мұрза азаматтар, үч өңіздер кетен приз бар. Емежелерін, апче, жүрмем. Атыңыз? Айда жа, ұтыш керексіз. Екі құрбығыз кейіп қалды. Призді алып кетіңіздер ма, чоңдарға мен сіздерге бәлет едім. Бір, два, үч, четыре, беш, шесть, жетті, восім,
9, 10. Со. Ичиңизден кайталап алдыңыз бапча? 1, 5, 7, 9, 2, 4, 6, 10. Бір, два, три, төрт, беш, шесть, сім. Апче, бір қолча қойыңыздаршы, апче. Ай, апче, тоқтың! Ең жасы мен екем конкурсқа шыққанда деп аттыңыз біле, ошо ең жасына приз бар. Түгелге, жақын артыр ұстарым. Жақынырап. Төртінші орыннан приз бере бастайым. Түрөріз шындай. Емі қадам таштамай жоқ. Кімге микрофон келсе, ошол жерден ұланып кетмей. Бір десең, два деш керексі. Нұркен, үч, четыре, беш, шесть, жеті, восим, тоғыз, десет. Бісмінде баштадық. Бір, два, три. Маша, жеген лапан беріп басып. Олды шеф. Три болып қолады. Жақы тұрғыз. Бісмілі, кәттік. Бір. Два. Үч. Четири. Беш. Шесть. Алты. Сем. Сіз кәр? Бұда. Жеген мұтаткен, жеген мұтаткен. Шүкір. Шүкір. Поддержканы көрдің мұна қол шауы атсат. Апче мен деле поддержка бар бұ? Ашынай қылыңыздарш. Кәттік, бісмілі. Адин. Екі. Үч. Мұны қо балет етіп атса, үч деп қойып тұр атқа. Қалет, кетте тұр, кетте тұр. Құтықтайым сәжеке. Бүгін конкурсты сіз ұттыңыз. Өкіл атаның призі бар. Емі сізге сұру. Приз или деньги? Приз. Че, ахче, там, че, ахче, сналымыз. Че, приз сналымыз. Ахче. Канча? Билбейм, канча бересіңер. Эм, ахча жақшы, да, той бүлкенеге таксин ахчас чығат, сұраға сүйгі кеткен. Апче, мен бір қолча апойымыз тұранда. Өкіл ата 2000 приз берділе, Шумқарға 500 бөлі ойында батмыле, бөлмейме, че, мен пол дейлі сіз алыңыз. Тамада тағы бір нәрсе береді деп тұрып өрмей, ол тұрасаңыз болды әже. Әлеме, Шымқар, мұны мощный зонтик бүгін тойдан саға болсын, өлі өріп әтсін, жоған чатында керек. Деле құт болсын, қалқы жапаңыздар. Емі, ата жұрт, таға жұрттан бақтылы екі жасқа қалы өтіректе бастаймыз. Мен ата жұрттаға жұртты шақырғанға чейін азыр ненің заманы, азыр техниканың өнікен заманы. Қырғызстандан Нұрсұлтанның апасы Айсалқын әже соның қалы өтіректі WhatsApp-тан бізге сүйіліп жөнет бірген екен. Қой беріп қолып туғандар, құлақ салып, бір қол шағып, келім құт болсын деп құттықтап қойсаңыздар ол. Балам Нұрсұлтан, келінім апал, бүгін күші үйленіп өтіңар құт болсын балам. Ден солыңар чын болсын, өміріңер ұзын болсын. Қармашқан қолыңар төл үкі бір болсын болым. Екі жақты сейлаған жаштардан болғыла балам. Бақтылы болғыла балдарым. Амин. Айтқарыңыз келсін. Өлік бақтылы, алтын паның қалады. Ата жұрт, таға жұрт сүйлейіз. Анан дей баштайбыз. Нұрсұлтанның ата жұрты Қуаттек атамыздың жалпы туғандарын әмі сөзге шақырайын. Қайрын сәже, Гүләй әже, Саев Чемал әже, Түгелбай мырза, Нұрбек мырза, Замир мырза, жалпы жамат ата туғандар орталығы келіңіздер. Той құт болсын, келін құт болсын, кел. Сөз сіздерді болсын. Стайтыл шықалы өтіректен бірінчісін баштап тұрамыз. Бұл Нұрсұлтанның ата жұрты әлбеттілі. Ата жұрт той марек болсын. Қош келдіңіздер. Келің құт болсын. Ең ұлы үшілі, әпте өзіңіз ұшайса, бісмілі.
урматтуу тойдун катышуучулары баардыгыңарга чоң рахмат. Силерге ушу бүгүнкү жаңы жылыңар менен баардыгыңарга ден соолук, узак өмүр, чексиз бакыт, иштеген иштериңерге ийгилик болсун. Ушу мусапыр жерде жүрөсүңөр баардыгыңар биринчиден ден соолук болсун, өмүрүңөр узун болсун балдарым. Мына эки жашка эки балдар, балам менен кызыма биринчиден ден соолук, узун өмүр, чексиз бакыт, ушу бала чакалуу болуп тууган уруктарына күйүмдүү, ата энесине күйүмдүү жаштардан болсун, кыргыздын эң алтынкы жаштарынан болсун. Ушу ойлогон оюңарга, тилеген максатыңарга жетип, дайыма жакшылыктардын ишинде жүргүлө, иштеген ишиңер ийгиликтүү болсун, бактылуу болгула. Ушу келген коноктор баардыгыңар бактылуу келечекте ушу кыргыздын эң алтынкы жаштарынан болуп жашап жүрөрүлө. Баардыгыңарга бакыт каалайм. Улуу урматтуу коноктор, куш келипсиздер. Сиздерге ушу эмнедей ушу баарыңарга ден соолук. Ошондой эле мына ал укам Нурислам менен апал элибиздин ошо эки жаш бактылуу болгула, аман болгула. Ушу ата энеге күйүмдүү жигиттерден болгула. Баарыңарга ден соолук. Урматтуу меймандар, куш келипсиздер бүгүнкү ак тойго. Ушул иним Нурсултан, келиним апал, кармашкан колуңар бекем болсун, түбөлүктө болсун. Ыймандуу, акылдуу, эстүү жаштардан болгула, үлгүлүү үй бүлөлөрдөн болгула садак болоюндарым. Ушул Нурсултан, сен бул жакка уул болсоң, апал бизге сен кыз болдуң. Эки жакка гап ташыбаган, сеп ташыган кыз болгонуң, акылдуу, эстүү кыз болгонуң. Ушул менен акам менен жеңемин жакасын агартып, ушулардын сөздөн сөлбүк, кептен келпик кылтырбаган аябай акылдуу кыз болгонуң. Биз сени аябай ыймандуу кыз кылып алабыз деп, өзүбүздүн үй бүлөбүзгө кошуп алабыз деп сыймыктанып отурабыз. Бактылуу болгула. Жана ушул тойго келген тууган уруктар, баарыңыздар ушул алдыңыздарга коюлган тамактардан даам татып отуруңуздар. Куш келипсиздер. Мына быйылкы жылыбыздар жакшылыктардын, молчулуктардын жылы болсун, ден соолуктун жылы болсун. Баарыбыздар ушул бөтөн эл, бөтөн жерде турабыз. Ушул элибизге аман эсен баралы. Элибизге, эл журтубузга аман эсен баралы. Ака, келиниңиздер кут болсун. Үй бүлөңүздөр, сиз баш алып отурасыздар, ушул башыңыздарга баш кошулуп отурат. Ушул кут болсун. Куттуктайм. Келген коноктор, урматтуу Нурсултан, келинибиз апал, кармашкан колуңар такыр үзүлбөсүн, бактылуу болгула. Эки жакты тең караган, келечеги кең, абдан жакшы жубайлардан болгула. Кармаган колуңар эч качан ажырабасын. Чоң рахмат. Калгандар кошулабыз, пакелер. Бардыгыңыз жок, чоң рахмат. Ата журт ыраазычылык, тойдун ээлерин куттуктап, эки жашты куттуктап, бир жылмайып сүрөткө түшүп койсоңуздар болот. Нурсултандын ата журтуна ыраазычылык билдиребиз. Той мааре, кош келиңиздер. Рахмат. Убакыт учкан куштай тем, убакыт отурбай кийинки жамаат ортолукка чакырайын. Бул албетте эле апал айымдын ата журту, жалпы ата туугандары, Базарбай агабыз баштаган топ, Жыргалы жем, Жыпар эже, жалпы жамаат, эми урматтуу кудалар, колдугуңуз бар, күйөө бала кут болсун, келиңиздер. Жалпы ата журтка кезекти берели. Сөз сиздерде болсун, апал айымдын ата туугандары, келиңиздер. Кудалар куш келдиңиздер. Күйөө бала кут болсун. Той кут болсун. Мына Кыргызстандан келген атамдан баштайм го деп, келиңшем, бисмилла.
кумбатты күйалам Нұрсултан жана кызым Үпөл апал. Силерге чын ден солук, узун өмүр, кармашкан колуңар эч ажырабай бактылуу болгула. Жакшы кыргыздын үй бүлөсүнөн болгула. Ата энеге күйүмдү. Кымбаттуу куда-кудагыйлар, тоюңуздар кут болсун. Мына 2022 жаңы жылдын биринчи күнү ушул эми кандай башталса жаңы жылдын башы. Аягына чейин ушундай жакшынакай күндөрдө жолугушкула. Тоюңар тойго улансын. Кымбаттуу сиңдим апал, күйөөлөрүбүз Нурсултан. Силердин кушпооңор бек болсун, бактылуу болгула, талайлуу болгула. Ушу эми насып экен мына. Өзүм келгенден бери өзүм өзүм эме кылып атам, Кудайдын буйругу экен, насип экен Кыргызстандан келип ушул тоюна күбө болуп калдык биз. Бактылуу бол экен, бала чакалуу бол, өмүрлүү бол, кайын канетаңды сыйлаган ыймандуу келиндерден болгун сиңдим. Уктуңбу? Айнан айым. Бактылуу болгула. Бар болгула. Ассалому алейкум, кыргыз элим, жердештер, бир боорлорум. Саламатсыздарбы? Биринчиден тойго келген меймандар, дос жар, тууган урук, баарыңыздарга чоң рахмат. Кирип келген жаңы жылыңыздар менен. Ушу жаңы жыл Кудай буюрса быйыл мына биринчи эле күн той менен башталып атат. Жакшы жылдардан болот деген ойдомун. Сиңдим апал, күйөөлөрүбүз Нурсултан, силерди бүгүнкү үйлөнүү үрпөт тоюңар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Апал сиңдим, сен акыл эстүү, жакшы жердин атак даңктуу, түгү жакшы жердин кызысың. Бизди эч качан уят кылбайсың деген ойдобуз. Бактылуу бол сиңдим. Биз эл караган жүзүбүздү жери каратпа. Жапалакты эч качан жаман сөзүң эме кылбак. Агызы сиңдим, сен өзүң акыл эстүүсүң. Сенин артыңдан Куда кааласа Үпөл сиңдибиз да турмушка чыксын. Апал Үпөл дайым эртишип биздин жүзүбүз болуп жүрө бергиле. Эми насип экен эми атаңар ушул күндү көрбөй калды, көрсө болот эле. Ошол атаңардын атынан, ушу жапалактын атынан, бир туугандардын атынан баарыңарды куттуктап кетем. Бактылуу болгула э кызым. Мейли. Чоң рахмат. Калганыбыз кошулабыз дейт. Ата журт айтканыңыздар келсин. Кана жүрүңүздөр эми. Эки жашты биздин кудагайыбызды куттуктап белеңиздер болсо, арнап бир жылмайып сүрөткө чыгып койсоңуздар болот. Апалайымдын ата журтуна ыраазычылыкты беребиз. Кош келдиңиздер кудалар. Ата журттан кийин кезекти тага журтка берели. Кадырлуу меймандар, ушул тагалар, таежелер, тажеңелер, түпкү тагаларды сүйлөтөбүз. Анан биринчи музыкалык тыныгыбызды баштайбыз. Нурсултандын тага журтунда кезек болсун. Нургаз агабызды, Алтынай эже, Самар эже, сиздерди жалпы жамаатыңыздар менен эми ортолукка сөзгө чакырайын.
Шол жамаатка кошуу мүмкүн болсо Нурсултандын түп тагалары Болот тага, Жеңиш тага сиздер да кошо ортолукка келиңиздер. Тагалар жалпы. Айечилер. Чоң рахмат. Тага деген пир болот дегендей Нурсултандын жалпы тагалары дегеле тага журту сөзгө чыгып даяр турушат. Мүмкүн болсо сөздү түп тагалардан баштайын. Келиңиздер тагалар. Жеңиш өзүң баштап койсуң. Урматтуу туугандар, бүгүн ушу эки жаштын үлпөт тоюна кут келипсиздер. Эки бала бактылуу болсун, кармашкан колу төөлүктүү бирге болсун, өмүрлөрү узун болсун. Ушунда дайыма ата энелерине күйүмдүү болуп, ошолордун дайыма чайын берип үзүрүн көргөзсүн. Эмдиги жылы Куда кааласа ушу бешик тойлорго келели. Ушунча сыйлап келген сиздерге рахмат. Таам татып көңүлдүү отуруп элиңиздер. Жакшылык болсун. Мындан ары ушу тойлордо тойлор көбөйө берсин. Мына жаңы жыл жакшылыктын, токчулуктун, молчулуктун жылы болсун. Силерге айтарым, уулум, кызым, силер ушу как менин уулум, кызымдай болуп калдыңар. Эки жака бирдей болгула. Экөөң тең, экөөңөрдүн тең ата энеңер. Ошолордун өмүрү узун болсун, силердин чайыңарды ичсин, үзүрүңөрдү көрсүн. Рахмат. Бар болгула, бай болгула. Урматтуу меймандар, кадырлуу туугандар, баарыбыздын башыбызды бириктирип, мына ушул жерде кенен дасторконун жайып, ушул жерде үйлөнүү, үлпөт тоюн өткөрүп атасың кадыр үкүм. Мен сага биринчиден ден соолук каалайм. Садак болоюн, өмүрүң узун болсун. Атайын Кыргызстандан келип отурасың. Ушул келиниң ак жол той келин болсун. Дайым силерге күйүмдүү болсун. Эки жаш бактылуу болсун. Мына жаңы жылдын эң алгачкы жакшынакай күндөрүндө үйлөнүп атасың. Кандай гана сонун адамдардын жакшы гана жакшынакай тилектери, кандай сонун сыйкырдуу адамдардын жакшынакай ойлору, тилектери айтылып атат. Мына ушулардын баардык жакшы тилектери силерге кабыл болсун балам. Дайым бактылуу болгула. Кармашкан колуңар эч качан ажырабасын. Дайым ээрчишип жакшынакай болуп, жадырап жайнап, элдин алдында жүзүңөр жарык болуп, үлгүлүү үйлөлөрдөн болгула. Ушул жерде отурган баардык туугандарга, Куда сөөктөргө ыраазылыгыбызды билдиребиз. Силерге дагы ден соолук каалайм. Жакшынакай татынакай кызды чоңойтуп, ыйык кыз экен, эгиз кыз экен. Мына биздин колубузга берип атасыңар. Силерге дагы мен аябай ыраазымын. Биз кыз катары кабыл алабыз. Дайым бактылуу болсун. Менин өзүмүн үкамдагы аябай акыл эстүү силерге уул катары болсун. Куан, садак болоюн катым, сенин ден соолугуң болсун алтыным. Өмүрүң узун болсун. Дайым жакшылыктын үстүндө бол. Дайым силерге жакшылыкты каалайм. Жаңы жыл жакшылыктын, ийгиликтин, молчулуктун дайым ушундай кирешелүү жакшынакай жылдардан болушун Кудайдан тилейм. Бактылуу болгула эки жаш. Чоң рахмат ачык, айтканыңыз келсин. Канан, так келиңиз. Ассалому алейкум, коноктор. Жезде тоюңар кут болсун. Нурсултан. Женим, келиним бактылуу болгула. Кармашкан колуңар төөлүктүү болсун. Урбагыла, сыркабагыла. Жакшы жашоо болсун алдыңарда. Жаңы жыл, жаңы жашоо дегендей. Тоюңар кут болсун. Ассалому алейкум, урматтуу жана кадырлуу коноктор. Дагы бир жолу куш келипсиздер. Бөлө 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 бөлөм үчүн өлөм демекчи. Бөлө бүгүнкү үйлөнүү үлпөт тоюң менен чын жүрөктөн кутуктаймын. Кармашан колуңар эч качан үзүлбөсүн. Ар дайым бактылуу болгула. Тагалардын каалоо тилегин жеңишке сиз жыйынтыктайт экенсиз. Ассалому алейкум, урматтуу коноктор, куш келипсиздер. Баарыңыздарды жаңы жылыңыздар менен кутуктайм. Анан бүгүнкү күндүн себепкери Нурсултан укам, ушу келин бала менен бактылуу бол. Келечегиңер кең болсун, дүйнөдөгү бардык жакшылыктарды Алла Таала насип кылган болсун. Кубат ака, сиздер жеңем экөөңүздөр ушуларды кандай ниет кылып чоңойсоңуздар, ошо ниетиңиздерди Кудайым кабыл кылсын. Ушулардын чайын ичип, жакшы күндөрүндө ар дайым бар болуңуздар. Баарыңыздардын жаңы жылыңыздар менен. Бактылуу болгула. Чоң рахмат. Тагалар, тайэжелер, айтканыңыздар келсин. Той ээсин куттуктап, эки жаш менен сүрөткө түшүп койсоңуздар болот. Бир жамаат сүйлөтөбүз, анан бий баштайбыз туугандар. Даярдан өлсөңүздөр болот. Ак жолугун жарашыктуу саалымы. Келин келди баары турат кубанып. Ата энелер достугандар батат тиле. Шанга толсун тойдун көркү ачылы. Ак жолугун жарашыктуу саалымы. Келин келди баары турат кубанып. Ата энелер достугандар батат тиле. Шанга толсун тойдун көркү ачылы.
табыштылар бақыт құшы қонсын деп бақыт өліт күтүйі бізгі толсын деп шақырдың арбардығын арбақтан ақ тойы бізға күбі болсын деп баш қоштылар бақыт құшы қонсын деп бақыт өліт күтүйі бізгі толсын деп шақырдың арбардығын арбақтан ақ тойы бізға күбі болсын деп жар болсын. Бүгін тойдан біз жылмай сұртқа шықпайсаңыздар бар. Апалайымның жалпы таға жұртынан кейін бірінші музыкалық тұнығы башталады, әме салтанат құдағайымыздың жалпы жақындарын Венера же баштаған топты Нұрбек, Шерікбек деген ағалар қоштыған топты ортолыққа сөзге шақырайын. Қана келіңіздерміз, салтанат құдағайымыздың жақындары, апалайымның жалпы апа туғандары сөз сіздерде болсын. Венера же, Нұрбек, Шерікбек деген ағалар, келіңіздер жалпы жамаат. Құдалар да әмірет қош келдіңіздер, сіздерге дағы үй ола құт болсын. Чоңышты тойлордан болсын. Әкелер, тағалар, кім баштайды? Әжем бар, әжем бар. Әжеңіз қай, келіңізді жа. Қымбатты үгей олағыз Нұрсултан, сіңдім апал. Бүгін күйлен тойыңар құтты болсын. Қармашқан қолыңар түбелікті болсын. Бақытлы болғыла. Ассаламу алейкум, келген қонақтар. Главный очередь, бірінші очередьте денсаулық барына. Бақтылы оғыла, қармашан оғылар үзілбе, үзілбесін. Бақтылы оғыла, қысығыз. Ассаламу алейкум. Бейолан Нұрсултан, барындашым апал, үйлен тойымар менен құттықтайын. Бақтылы оғыла. Дүйнеде барлық жақсылықтар сілерге қалды. Болды ба? Аша-аша бол әлек. Ассаламу алейкум, жалпы қонақтар. Бүгінгі жаңа жылыңыздар мен құттықтайым. Қайын сіңдім, күйе олам, бүгінгі үлпі тойыңыздар мен құттықтайым. Жаңа жылда жаңа жашуға аттанапсыздар. Башыңыздарға баш қолышқан екі жаш бақтылы болғыла. Тауышқан екі жаш талайлы болғыла. Жарашқан екі жаш жағымды болғыла. Сүйішкен екі жаш сүйкімді болғыла. Езіліп пышқан сүйімдай бақтылы болғыла. Ертішіп бастаң соңында, Москваның жолында. Сүйішіп бірге жүргілі жашауының қызық дорында. Бақтылы болыңыздар. Қайын сіңдім, келін болбой, құдағы езеге сөзім бар ілі. Келінім деп қақпай, қызыңыздай қабыл алдыңыз. Қайнынем деп қайнынаңыздай көрбей, өзеніңіздай сыйлап алыңыз. Күйеу ала сіздағы бұл жаққа күйеу ала емес, ұлдай болыңыз. Қайнынаңызды өзеніңіздай сыйлап алыңыз. Бақтылы болыңыздар, екі жаш. Саламатсыздар ба, құрметті қонақтар. Бүгінгі жаңа жылыңыздар менен құттықтаймын барлығыңыздарды, жалпыңыздарды. Апал сіңдім, күйе бала Нұрсултан. Қармашқан қолыңар бекем болсын, тұрмышқа қойған жолыңар шыдыр болсын, байсалды болсын, бақтылы болғыла, екі жаққа тең қараған, апал жақсы келін алуатасына деп айтқанға, уверенлі айтамда, иманды, біздің қолды чоңойған қыз, тұрмышқа бұшқан, қолынан бардық нерсе келген, аявай жақсы келін алуатастар дейді. Самый главный, что бақтылы болғыла. Ошол. Айтылған қалаулықтар қабыл болсын. Жүріңіздер әмі жастарды, құдағайымызды құттықтап, білеңіздерді арнап, бір жылмайым сұратқа үшіп қойсаңыздар болады. Емі би баштайымыз. Бірінші өліктің қалауын тілеген жүйіндіктаймыз. Қалау тілектердің барысы қабыл болсын. Амин. Қазан қазан деп қайнар, қазақ досым айчайнар. Қазан қазан деп қайнар, қазақ досым айчайнар. Қазақ қызға үйленбейсің, қапа болам деп шығар. Қазақ қызға үйленбейсің, қапа болам деп шығар. Түзік түзік деп үлсім, түркмен досым деп жүрсім. Түзік түзік деп үлсім, түркмен досым деп жүрсім. Мен үйлім, түгөй болам деп жүрсім. Түркмен қызға мен
рахмат. Биринчи бөлүктүн каалоо тилеги бүттү эми жалпы жапалакты кудалар, өзгөндүк туугандар силерге кайрылам. Нурсултан менен апал кудайым буйруса эмки жылы кыздуу болсун дегендер болсо кол чаап бериңиздерчи. Рахмат. Нурсултан менен апал кудайым буйруса эмки жылы уулду болсун дегендер кол чаап бериңиздерчи. Рахмат. Нурсултан менен апал кудайым буйруса эмки жылы эгиз балалуу болсун дегендер кол чаап бериңиздерчи. Рахмат. Көп өтпөй эле 8 балалуу болсун дегендер кол чаап бериңиздерчи. Айтканыңыздар келсин. Бүгүн баарыбыздын ниетибиз тилегибиз бир экен. Эми урматтуу тамада музыканы баштап бийлейличи деген меймандар кол чаап бериңиздерчи туугандар. Азаматтар, бий баштайбыз. Шырдактын көркү чийде, тойдун көркү бийде дегендей, каалоочулар ортолукка чыгып бийлеңиздер. Бийлебегендер, бийлегендердин тамак ашына кола, фанта, банандарына тийбеңиздер. Жакшы бийлеген меймандарга призиңиздер даяр. Биринчи музыкал тага журт кетпей эле коюңуздар. Ошол жерден бий баштайбыз. Ата журту, тага журту, коллективти барыңыздарды бийге чакырабыз. Гүлзат эгем бий бар. Жага ийим эле. Халсыз сапрагыз.
поддержка, кызырма баласы. Ай, чегелер кайда самаласы. Чувствую.
Мамлекеде 140 зарян осы кейгір білектер солар бойынша жаңасын. Екі жаш бақтыл олыңыздар. Түбелі қармашқа олыңыздар бекем болсын деп, барды жаштарды қалап, чоң саламдарды жолдыған Қырғызстандан Тимурлан деген енесе чын жүректен құттықтайды. Үр білектер екі жаш тұрматына жақырат. Қойлар құт болсын, екі жаш. Бақтыл олыңыздар, басты ол үр білектер. Күл базам сіздер үшін. Тимурлан Мырзадан үр білектер. Барыңыздар, жаға жылыңыздар мені құттықтай. Тимурлан. Бүлігін жиынтықтап, екінші бүлігін официалды түрді ашықтап жарелайыз. Нұрсултан менен апалдың үйленілдік тойының екінші бүлігі башталды. Тағы мірет, ассаламу алейкум. Тағы мірет, Құтман кеші қадырлы меймандар, екінші бүлікті баштамадамыз. Чарчагандар жөніне қойыңыздар, чарчамаған меймандар болса бір қол шия қойыңыздар, тұрғандар чарчамағандар әлі қол шия беріңіздер. Рахмат. Тойдың аяғына шейін чарчаға отырыңыздар. Екінші өліктің басында дағы тойлер тарауынан белектерді тарқатам. Есіңізде де олса айтқан әлім, кімде кім мықты билеген болса да призім бар деп. Мықты билеген мейман бар ма? Шығарыңыздар приздерін беріп қойын. Кім мықты биледі? Құдалар, ата жұрт, таға жұрт. Коллектив, достар, жастар, мықты билегендер болса, чықсын, призім берей. Бола ғанец. Ким мықты биледі? Шәп, кімді көрсетіп отырсыңдар?
Билядыңыз бі? Келіңші. Шығар өріңіздер сұраза кемін. Билеген әлі болсаңыз келіңіз. Тайын, мә. Зонтықты қармап тұр, аз бересі. Жабалақтық туғандар, құдалар, кем мұқты бейледі? Чығарыңыздаршы, жақшы бейлеген бар ма? Құдаларға да приз берейін. Араңыздарда мұқты бейлеген мейман бар ма? Адашмасам, коллектив сізе, шефе? Сізе коллективе? Нұрсултан менен чоңғыш деген коллектив жаматынан бір мұрза чығы олдырат. Ол ұшу мұрза әлі бейледі бүгін тойды. Çıkar bilgili aşağılık üstü. Kuyuvalardan bolsa çıksın, kurbu kızlardan bolsa çıksın, kudalardan bolsa çıksın. Abice sizde görsatlar, cüret okşayız mı ama? Priz beret okşayım, iyi. Hakem, muntu otat ko. Çürümle. Bir bile koy, priz alın, cürüm. Armalli görsat be, açatta da ko. Geliniz. Maestro! Сонда билеп сұқа жалпы жамуат сізді көрсет отқанды қарағанда. Отсады данс бөр. Келес бөр. Қандай мұскаға жақсы билейсіз? Любойна билей берем. Атыңыз кім? Чыңыз. Чыңыз кәр. Қандай мұскаға жақсы билейсіз? Бола өретін. Бола өретін. Қандай мұскаға жақсы билейсіз? Сізге да бола өретін. Мына. Баяғы ұстасына парқы өкті қолы білім. Любойына бейлей өрім деген меймандарды қақырас шығарып. Әпке сіз тұрып тұрым. Азыр ұшыл ғыз берен, ұшы мұрзаны бейлетейін, ұтқанына сіз шығасыз. Ұтқанына. Ұтылғанын сұразы призім беріп, ол тұрғызамыз. Қана? Орта кен, шәп. Кен, шәп қолып бар. Примерно айтып қойыңыздаршы, орысшауы, қазақшауы, қырғызшауы, зарубежный бы. Примерно. Мұны яқта зарубежнісі, мұны оғыз өзбек жерейді қой. Әтінар, любойым қой өрік. Бұларға қойсаң, любой музыка таңдай қойыр жүрген. Өздері айтып қойым. Бұна ой, үлгері хит болған дұр болып жүрген, білсеңіз. Поддержка бар мы колча отрубиста? Чингиз Мырзага поддержка кылып турубуздар мына видеодо. Алды. Хош жерден кетпей тұрыңыздар. Еме, атыңыз кім еле? Айдана. Айдана, саға шаңдурақ давраға түш деп кім айтып атты ле? Кім бінде оша сұрағандар үшін давраға түш кетті. Еме, екінші музыка сразу. Билеш керек әм. Бал, Тунарка, болды. Болды. Мұны олар барған сайын, жақында ашып кетіп отады, болды. Мұны ерде жазылып тұратына, саблюдайте дистанцию полтора метра дейін. Келіңіз бұл тұраққа. Ұтқаны еченменен бейлей. Қол чауылар мен жиынтық шығарамыз. Кім үсі ұтса, ошонысына қол чауыңыздар. Менің сол жағымда тұрған Айдана деген айым, ұтты дегендер қол чауыңыздар. Рахмат. Менің оң жағымда тұрған Чыңғыз деген мұрза ұтты дегендер қолша. Айтына жаңа алып шыққан зонтигім сізге кетті ғой. Чех олығына. Қасалып қойдың ғой? Молодец.
Чыңгыста же поддержка көгөн, же чындап сонун бийлейт экен да. Эжем утсаңыз чоң призд аласыз. Бирок эжем апасынан. Жалпы жамаат кудалардын атынан бир эле эжем чыкты өзү болгон. Апче жүрүңө ортолукка. Чыңгыз келиңиз. Утас. Конечно, конечно, сизге жалпы жамаат кол чабат болуш керек. Бир, эки, үч татыктуусу утсун меймандар. О! Шаршама тек шаршама, аяк колуң талса да, жолгунуп бир бейлейик шаң чыгарып ортада. Шаршамай, шаршамай, аяк колуң талсадай, жолгунуп бир бейлейик шаң чыгарып ортадай. Жигит кызды сүйлесін, көңіліңді байқайын, әнді шырға байдайын. Бәрі тұрып бейлесін, бәрі тұрып бейлесін. Шаршама тек шаршама, аяқ қолым талсада, жұлқынып бір бейлейік, шаң шығарып ортада. Шаршамай, шаршамай, аяқ қолым талсадай, жұлқынып бір бейлейік, шаң шығарып ортадай. Чоң рахмат. Бир болса уттуңуз окшойт апче. Келиңчи. Биз келиңчи. Атыңыз уппаңчы. Урмат эче утту дегендер кол чаап бериңиздерчи. Жок, кайра эле Чыңгыз мырза утту дегендер кол чаап бериңиздер. Өткөндө Кузьминкиде тополоң кылгандардын баарысы сен тарап ошочуңуз. Вообще бол чоо ача. Кандай класс. Бол аяк чигери. Бол чиң сөзү берсинчи мен. Аа, базы жок. Бат. Чыгас. Сонтипти да барчы мыса. Сразу бурабол. Биринчи кызды утканга, мунун аркасынан эчем утканга. Болду тамада башка эч нерсе бербейт эми отурабыз баарыбыз. Рахмат. Эми мындай кылалы меймандар. Камера тартат, эсте каларлык кылып оң тарап өзүнчө, сол тарап өзүнчө кол чаап бериңиздер. Кийин тойдун видеосу чыкканда Нурсултан менен апалдын тоюнда ушундай шаң толтурган экенбиз деп эстеп жүрөсүздөр. Оң тарап даярданыңыздар. Жалпы ошо коллективтен мунул коллективге чейин. Бир, эки, үч оң тарап барсыздарбы? Сонун. Эми сол тарап. Күйөөлдар, курбу кыздар, кудалар бул жакта отурган меймандар кезек сиздерде. Бир, эки, үч сол тарап барсыздарбы? Ай азаматсыздар. Оң тарапка караганда сол тарап сонун кол чаптыңыздар. Мындай кылалычы. Кыйкырбай эле микрофондон көрсөтөм, кулак салып туруңуздар, кошулуп кете бересиздер. Мындай кылабыз. Көз тийбесин. Түф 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 көз тийбесин. Ушундай кыла алабыз бом тарап. Керек болсо өткөрүш керекпиз. Кеттик. Бир, эки, үч. Азаматсыздар. Сиздерге да сөз жок. Класс. Көз тийбесин. Конкурсту баштайм. Өкүл атамдын 1000 рубль призи калган. Менде даяр сразу. Бул призди мырзалар ойнотом. Мага ар бир жамааттан бирден мырзаны чыгарып бериңиздер. Күйөөлдардан бир мырза, жапалактык кудалардан бир мырза, коллективтен бир мырза, туугандардан бир мырза. Аташпасам апалайым, сиздин коллективиңиздерден мырзалар барбы? Сиздин коллективиңиздерден да бир мырзаны чакырам ортолукка. Ар бир жамааттан бирден эле мырза келсе болот. Адашпасам Нурсултандын эки коллектив олтурат, экөөдөн тең бирден мырза чыгаралы ошондо, э?
Слав кофе менен Яндекс деди беле адашпасам. А вообще эле бирби. Эки коллектив деп атты. Апалайындын коллективинен бир мырза чыкты. Даяр. Сен коллективден чыктың, а? Молодец. Эми бир эле адашпасам Нурсултандын туугандарынан калыптыр, э? Ата журт, ага журт, бөлө жээндерден бир мырзаны чыгарып коюпчу туугандардан. Ошону айтам да, тагалардынбы, жээндерденби, бөлөлөрдөнбү, ата журттанбы, боло берет кыскасы бир мырза. Кошнолордон чыгып койсоңор сабап болот. Мына акемди албайбы? Сиз көзүмө эмне жылуу учуруп атасыздар, жүрбөйсүңбү болушса? Балкыма келип туруп алып салып болот. Ошончо. Жалпы туугандардын атынан чыктыңыз сиз. Коллективден чыкты, күйөө балдардан чыкты, кудалар баардыгынан чыктыр. Алты мырза даяр, приз даяр, бир кол чаап коюңуздар, конкурсту баштайт. Кана, даяр, алкы. Алтоңуздарга алты шляпа бар, шляпалар менен конкурсту көрүп калдыңыздар болуш керек анча мынча тойлордо. Эми мен дагы бүгүнкү тойдо сиздер менен шляпалардын конкурсун ойнотоюн. Кырдабай, бийлебей, чуркабай шляпа менен конкурс ойноп приз утуп алыңыздар. Шляпаны кийип, мен турган жерге келиңиздер, урматтуу мырзалар. Жалпы меймандарга көрүнүктүү болсун. Мен турган жерге келип, бири бириңиздерди карап, кичинекей круг болуп туруңуздар. Кичинекей круг болуп турабыз. Бул конкурс ошол турган жериңиздерден оң кол менен ойнолчу конкурс. Сол колду мынтип артка алып коюңуз же чөнтөккө салып коюңуз. Ким сол колду иштетсе дагы конкурстан кетип каласыздар. Только оң кол иштейт болду. Шарты мындай. 1, 2, 3, 4, 5 деген 5 санга менден 5 эле тапшырма. Кайсыл санды айтсам, ошол тапшырманы аткарып коюп эле тура бермей болду. Кеттик эми. 1 дегенде оң жактагы мырзанын шляпасына оң колду коюш керек. 1. Мына ушундай. Оң жактагы. Колду түшүрүңүздөр. 1. Колду түшүрүңүздөр. 1. Ушундай. 2 дегенде оң жактагы мырзанын шляпасын алып, өзүбүздүн башыбызга кийишибиз керек. 2. 1. 2. 1. 2. Сонун. Эми 3ти кошуп атам. 3 дегенде өзүбүздүн шляпаны чечебиз, меймандарга бир уу деп булгалап коебуз. 3. 3. Азаматтар. 4 дегенде оң колду пистолет кылабыз, асманга бир жолу так деп атып коебуз. 4. 4. 4. 5 дегенде Майкл Джексондун бир движениясын көрсөтөм. Мени караңыздар. Шляпанын учунан оң кол менен кармап туруп, эки буттун учунда деп туруп койсоңор болот. 5'te. Бир кыйнайынчы мунолор. 5. 5. Бир кайталайм. Бир кайталайм. Адашкандар кете бересиздер, тарынбаңыздар. Бир кайталап алалы, кеттик. 1. 2. 3. Чечебиз уу дейбиз. 4. 5. Дагы бир кайталай деп чоюм. 1. 2. 3. 4. 5. Эми кайталабай. Байкап туруңуздар, адашкан сразу кетти. 1. 2. 3. 4. 5. 1. 2. 3. Өзү билип калды окшойт, учпай эле туруп калды го. Күйөө балдар конкурстан бубай. 5 мырза. Ийгилик кеттик. 1. 2. 3. 4. 5. 4. 3. 2. Бул жигит да өзү билип калды. Мен кеттим дейт го.
4 мырза. 1 2 3 4 5 4 3 2 1 2 3 2 2 Тарымайсын. Жетишпей калдык. 3 мырза калды. 1 2 3 2 Дагы 2 2 2 2 Мына бирөөнүн шапкасын бирөө кийгизет деген ушу болот туган. 3 4 5 2 1 3 Шумкар попался. 3 десем, өзүнүн шляпасы турат. Өзүнүкүнө тийбей, акемдикин ал. Шума жана приз алдың беле? Шумка жана приз алдың балбадың бе? Алдың, а? Болдан да бербейм. Жакын тұрын ұстан. Мына, коллективтің барын кетирип, досторду кетирип, кудалар менен өзү үзгүлөрдө калган окшойбуса? Татыктуу суутсун, тиш рублей приз өкүлөтанын атынан. 1 2 3 4 5 5 5 4 3 2 1 3 4 5 2 Чаш тети аткылык эле, секирип ала бер эле чей. 3 4 5 1 2 1 дегенди алып койду. Сүрөтчүлөр сүрөт сарттыңарбы? Майдалайсың? Жок, миңге кимде майдалап? Майдалайсың, майдалаң, жакшы. Экиге бөлүп эле берсем туура болот окшойт азыр мына. Тойлорду өрүп койсом, кудалар таап калат, тойлор кудалар десем, тойлор таап калат энди. Анча акча керек экен. Өкүл атамдын призи экөөңүздөр тең уттуңуздар баягы 500 сизге 500 сизге кол чаап коюңуздар молодцы белектер кут болсун жакшы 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 өтө жакшы жарапат экинчи сый тамак тартылыптыр меймандар тамагыңыздар даам болсун белек уткандар белегиңиздер кут болсун ал эми бул жакта 3 призим калды бул призди эми айымдар эжелер жеңелер сиздер көрөм эмгөөчүлүк кылган өкүл атага чоң рахматыбызды айтабыз экинчи бөлүктөгү каалоо тилекти баштайын коллективтер жамааты даярдан туруңуздар нур султандын эки коллективи апалдын коллективи даярдан туруңуздар сиздер даяр болгонго чейин мен ортодокам айылдаштарды өзгөчө кошуналарды аяш аталарды сөзгө чакырайын анан кубатбек агабыздын досу жаныбек айыштаны жана жалпы айылдаш кошуналар сөз кезеги сиздерде болсун бердибекке сиздер эле чыксаңыз болот ушул жамаатка кошулуп жалпы жамаатка келиңиздер алыскы туугандан жакынкы кошуна дегендей кошуналар айылдаштар жердештер сүйлөңүз жаныбек айышта келиңиз келдиңиздер тойлор мубарак болсун айышта бисмилла микрофон баарыбыз толук болдукпу бисмилла рахмани рахим урматтуу мына бүгүнкү тойкананын тойдун катышуучулары жалпы тууган урук куда сөөк баарыңыздар кубат досум мына жетилет деген ушул болот уулду жетилтүү эрежеге мына баш алып отурасың биринчиден ушу аяш экөөң бактылуу болгула ден соолукта болгула ден соолугуңар чың болсун а бүгүнкү ушу тойдун күбөлөрү болуп аткан мына эки жаш аяш уулум Нурсултан келин бала апал ушу экөөңөргө каалоорубуз мына турмуш сапарына актанып атасыңар бактылуу болгула биринчиден бар болгула аман болуп ушу асманыңар ачык болсун бүгүнкү күн кандай өтүп атса өмүрүңөрдүн аягына чейин ушундай күндө гана жашап өткүлө уулум ата энеңерге эки жакка тең бирдей сыйлаган эки жакты тең бирдей сыйлаган
Кыргыздын ыймандуу жакшы үй бүлөлөрүнөн болгула. Мына силер деле бир үй бүлө болуп куралып кирип атасыңар. Ушу силерге бак таалай калайбыз, узун өмүр. Өзүңөрдөн агарып, өзүңөрдөн көгөргүл элем эле. Ушу кийинки жылдары Кудайым ушу силерге бешик тойду ата кылсын, а? Ушу кийинки жылы Куда кааласа. Анан мына кудалар, кудагыйлар баарыңыздарга ден соолук. Кубат досум, ушу тойлорун дагы тойлору кулана берсин. 2 жаш дагы бактылуу болсун, силерге күйүмдүү, ыймандуу жаштардан болосун, өнө берсин эми дагы. Бактылуу болсун. Чоо рахмат сонун. Калган баарыбыз кошулабыз дейт. Анан той ээлерин куттуктап, 2 жаш менен силерден бир жылмайып сүрөткө чыгып койсоңуздар болот. Айыштабыз кан, айылдаш кошуналарга ыраазычылык билдирели. Тойлор маарек болсун, кош келдиңиздер. Казан, казан, ит кайнар, казак болсун. Рахмат. Эми кезек коллективке келди. Ханги Олан Нурсултан Мырзанын биринчи коллективи Яндексте сөзгө чакырал эми. Жалпы жамаат келиңиздер, сөз кезеги сиздерде болсун. Келин кут болсун. Тойлор кут болсун. Кимден баштайбыз сөздү? Ким сүйлөйт? Келинке. Ассалому алейкум. Урматтуу кондуктор, куш келипсиздер. Кубат ага, келин кут болсун ага. Ушу биринчиден ушу баланы тарбиялаган, өстүргөн сиздерге рахмат. Калганыңыздар эмне дейбиз? Нурсултан экен, бактылуу бол, келин бала экен, а? Кармашкан колуңар эч качан үзүлбөсүн. Ошо кийинки жылы эмне дейбиз? Ушу эми бешик тойго келели экен, а? Ошо рахмат. Бактылуу болгула главный. Болуп тур. Эжелерден да бирөө сүйлөтөлү. Куш келипсиздер, урматтуу коноктор, куда кудагыйлар, нары кудагыйбыз. Куда куш келипсиз. Нурсултан, бактылуу бол, келин балам менен. Кармашкан колуңар ажырабасын, тилеген максатыңарга жеткиле. Ушул жерде келген меймандар, баарыңыздарга ишиңиздерге ийгилик, ден соолук, аманчылык. Мына жаңы жылдын алдында отурабыз, баарыңызга жаңы жылыңыздар менен. Чоо рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Ишиңиздерге ийгилик, үй бүлөлүк бакыт сиздерге дагы коллектив гана куттуктап, белегибиз болсо арнап, сүрөткө түшсөк болот. Ак чулук салып, колдон жетелеп, узатыша турмуш жолуна. Көзгө жаш алып, бактыңды тилеп, ата энең сенин тоюңда. Айдайым асылым, ачылсын багым алтын. Түшкөн соң Нурсултан коллективи орун алып бересиздер. Кезектеме Апал айымдын коллективин өрөйүн. Урматтуу жалпы жамаат, Апалдын коллективи. Сөз сиздерде, келиңиздер эми. Жалпыңыздарды ортолукка чакырайын. Кош келдиңер коллектив. Кимден сөз баштайбыз? Мырзалардан ба, айымдардан ба? Айымдардан баштайлы, ким сүйлөйт? Келиңиз. Сиңдим Апал, күйөө бала Нурсултан. Силердин бүгүнкү жаркыраган күнүңөр менен куттуктайм. Эки дүйнө бактылуу болгула. Кармашкан колуңар эч качан үзүлбөсүн. Эмки жылы ушул убактарда бешик тойго келейли. Бактылуу болгула. Саламатсыздарбы? Кандайсыңар? Бүгүн эки майрам экен. Эки майрам деген эки жаш бир колго кармашып анан жаңы жылыңыздар менен. Кармашкан колуңар үзүлбөсүн, ден соолукта болгула, аман болгула. Өзүмө каалаган тилектерди силерге ыткалайм. Главный ушу 5 жылга чейин сүйлөгөн эметкеңер, жашаганыңар кармасар, ушул согушту уттуңар дегендей бүт жакшылыктарды силерге каалайм. Хорошо?
Урушпагла главное. Урушпагла. Чарамат. Калган жалпы жамат. Коршылау стейт. Кана жүрінгістерем. Екі жашты құтықтап. Белегі үстандап сүретке чүк қойсақ болот. Тапалайының коллективіне дағы разычылық білдірелі. Нұрсултан апал, мен біраз сабыр қылып бересіңе, дағын сөйлеу тұрған бір екі жамаатымыз бар. Коллектив, чоң рахмат, орын алып беріңіздер. Кейінгі жамааттен орталықы сөзге шақырайын, қана мүмкін болсам, төрөсіндегі бір қадырлы ақсақал мейманым, қайрын сәже, жалпы жамаатыңыз менен сөзге шақырам, жейіндер, бөлілер, барыңыздар біргелікті орталыққа келіңіздер, төрөсінің ақсақалы қайрын сәже өз баштаған топ, Тастарқұн Есі Қуатбек атамыздың жейіндері келіңіздер, Нұрсұлтан мырзаның бөлілері келіңіздер. Кичи тага, кичи жейін бөлілер, әмі жалпы туғандар сіздерді сөйлетелім. Қайрын сәже өз баштаған топ сөздерді осынандан кейін. Нұрсұлтанның коллективі Славкафе даярдан тұрмыстар, анын ақырында музыкалық тұнығыны баштасақтағы болот. Урматту меймандар, бүгін менің тағам Қуатбек, үшінтіп баласын үйліп, үйіне баш қош отырат. Келін алып дегенде, шы алған келінін құт болсын. Бәйбечен өкін орушылардың ұссық чайын іш келе, сілерге өмір берсін. Мұндан ары шып, бақтылу қарлықтарды сүргілі. Менен бияқа Нұрсұлтан менен апалға бүгінгі тойыңар құт болсын, өмірің ор ұзын болсын, қармашқан қолыңар еш қачан үзілбесін. Шы келін бала бізге жақшы келін емес қыз болып берсін. Біздің Нұрсұлтан үкөз, сендағы алжаққа үй оғаламез, бала ол. Үшіндай ынтымақта жүйеріңіздер. Дәйім бірге ол өлі бардығыз жақшылықтарда, тойлорды. Құда қаласа, кейінгі жылы бешік тойды жолығы шайлы. Бешік тойды дағы үшіндеп, Қуаттаға үшіндеп, бешік тойды дағы келіп, ұшыл жерде, Москваға келіп, бізге той өткөріп берін жолығы шықтырайлы. Ұшыл бардығыз, ұшу екі жашқа бақ тілеп келіп отырауыз. Барыңар қолыңарды көтеріп, пата қалып қойсақ, о мен ұшыл екі жаш ілайым бақ тұру болсын, талайлы болсын, өссін, көгөрсін дегенде. Бар. Не дейім таға? Біріншіден ұшу алған қызығыз ұшу сіздерге күйімді қыздардан болсын. Нұрсұлтан, келіңізді ақырды. Апал, өкіңірдің қармашқан қолыңар түбөліктіп болсын, майлы үсіттіп келіндерден бол. Біз айвай сүйін отауыз. Үші тағам Қырғызстандан келсе, біз өз үшілі бір сүйін отауыз. Қуан үшізді чек жоқ. Бақтыл болғы оқам. Түбөліктіп жаштардан болып жүрі. Таға сізге дағы. Біз айвай сүйін отауыз. Бар ұл Бисмиллахи рахмен рахим. Таға, ұшу үйіңізге бір құт келіп аттыр, құттықтайым. Ұшу қаншалық өмір берген басы, ұшыншалық невере көріңіз, невереңді арты тоқты осын, аннан кейін чөйере көріңіз. Ұшынты келіндерді алып отырып, қыздарыңызды беріп, жақшы үйді құтқа толтырып жүре өріңіз. Ұшу, мен тілегім. Құш кепсіздер, барыңыздар. Таға, алған келініңіз ұйманды, ұрыс кешікті келінерден болсын. Ұшы ұлдарыңыздың, қыздарыңыздың дайыма төрінді отырыңыздар, сұйырматын көріңіздер. Шынайлы Нұрсұлтан, келініңіз апал. Қармашқан қолыңар еч қачан үзілбөсін. Ден солыңар болсын, ор бағыла, сырқы бағыла, бар болғыла, бай болғыла, аман болғыла. Айтарым ұшыл. Қалған жалпы жамаат қосыламыз дейді. Айтқаныңыздар келсін, анда іште ниет қылып қойсыр. Той үстінелері даяр, екі жаш даяр, құттықтап белегіс болсаңдар, сіздерді бір жыл майып сүретке шығып қойсаңыздар болды. Жейіндер бөлілер, ғырасылық, сіздердің үйіңіздерге да жақшылықтарды қалаймыз.
жубайлардын үлбөдүн. Той башталды, той башталды, алакандар, алакандар жабылып. Билейли, билейли, жаш селки турба. Билейли, билейли, кошту жеги тырда. Бактылуу болгула, иш кашы оюңар. Кут болсун, кут болсун, үйлөнү тоюң. Шорпону да тартып атыштыр меймандар. Шорпоңуздар ширин болсун. Кудай бирсе дагы бир жамаат сүйлөтүп анан ичип алып шорпону кайрадан кызытабыз ортону. Мен ортолукка чакырчу жамаат Нурсултандын дагы бир өзгөчө коллектив кесиптештери Слав Кофе жалпы жамаатыңыздар менен эми ортолукка сөзгө чакырайын. Бүгүнкү тойдогу эң чоң жамаат эле сиздер окшойсуздар. Бир 30 киши болдурасыздарбы? Келиңиздер. Барыңыздарды ортолукка сөзгө чакырдым. Жамаат коллектив Слав Кофе. Келиңиздер. Шарпылдаган сулардан кечип өткүлү. Курмандарды чабышы, жорголорду. Коллектив, кош келдиңиздер. Кимден баштайбыз халот лекти? Акем сүйлөсүн. Ассалому алейкум. Кутмандуу кечиңиздер менен ушул тойдун меймандары. Бардыгыбызды башыбызды бириктирип отурган ушул кечен мүмкүндөрү Нурсултан апам. Бактылуу болгула, тилеген ой максатыңар келсин, кармашкан колуңар ажыр болсун. Кубатбек ака ушундай уул кызды чоңойткон сизге рахмат. Бизге ушу көрөкөдө өстүргөн кудаларга рахмат. Бардыгыңарга ден соолук, ушу Москвада тирикчилик кылып жүргөн кыргыздар бардыгыңар тынч болгула. Эки жаш бактылуу болгула, кармашкан колуңар үзүлбөсүн. Эмне дейди? Азыр айт, акыртат деп жатыр. Ушу баарыңарга ден соолук. Кыскасы бактылуу болгула. Өзүбүз бизге, өзүбүзгө эмнени кааласак силерге дагы бүт ошо баарын силерге каалайбыз. Коллективдин атынан. Урматтуу эки жаш, бактылуу болуңуздар. Эч качан кармашкан колуңар үзүлбөсүн. Алтын шагек ман жаңардан түшпөсүн. Ак никеңер арман менен бүтпөсүн. Аруу тилек үмүттөр бириктирип үй бүлөнү түптөсүн демекчи. Эч качан ажырабай, дайыма бирге жүрүңүздөр. Саламатсыздарбы, бүгүнкү тойго келген коноктор, куш келипсиздер демекчимин. Балык болуп теңиздерди сүздүңөрбү? Ал оолонгон махабатка күйдүңөрбү? Сен экөөң уул кызды болобуз деп бир бириңди издеп жүрүп сүйдүңөрбү? Арзыбаган белегим бакыт кошуп берейин, бактылуу бол эки жаш, ушул менин тилегим. Ата энеңдин асмандагы айы болгун, караңгыда жанып турган шамы болгун, жолук салып периштедей буралып, эң бактылуу Нурсултан деген жигиттин жары болдуң демекчимин. Ошондой эле бактылуу болуңуздар.
Ушуну менен сиздерге арналган арно концертибиз соңуна келди деп койсам. Болду, калгандар кошулабызбы? Азаматтар, ишиңиздерге ийгилик, сиздерди дагы куттуктап, белегибиздерге бир жыл майып сүрөткө чыгыңыздар. Коллектив, чоң рахмат. Сонун шаңдуу жамааты гана куплеттер менен өзгөчө эжелер акелер барып алыңыздар. Тойдо ушундай болтуруш керек. Бүгүнкү тойго келген айымдарга, приздерин барыла ошону таркатканга да убакыт келип жетти окшойт кадырлуу меймандар. Би музыкалык тыныгууну баштаганга чейин бир нерсени айта кетейин. Нурчалай приз менин колума келип түштү. Бул да айымдар, эжелер, жеңелер сиздер үчүн болот. Азыр тамактанып аткан учурда эжелер, жеңелер дегиле тойго келген айымдар сиздерге кайрылайын. Араңыздарда ким ышкыра алат приз берем? Ышкыра алган эжем барбы чыксын? Ышкыра ала турган жеңем барбы чыксын? Ким? Ай, эч. Ышкырасың ба? Жеңе ышкырасың ба? Кел. Кел. Апча, жүрүңүлө, сизге конкурент чыгып калды. Жүрүңүлө, апча. Жүрөрүң, коркпой жүрөрүң, ышкырып коесуң болду, көп кыйнабайм. Дагы барбы айымда? Ким? Апчем? Жүрө. Призбейм, бас. Көп кыйнабайм. Дагы барбы? Ким? Ышкыра аласызбы? Ортура келиңиздер. Апчем, ортура келиңиздер. Келет. О, мына. Курстанбек жестердин атынан 1000 рубль призди ойнотуп атам туугандар. Ышкыра ала турган айымдар барбы десем төртөө чыкты. Ким кооз кылып, ким мүмкүн болсо кыска эмес, узунураак кылып ышкырса утсун эже. Эжелер, э? Сиздерден сурана турган эле кыска эмес. Желательно, мүмкүн болсо, узунураак. Болду ошол эле. Кимдин ышкырганы сонун болсо акчалай призди утуп кете бермей. Кимден баштайбыз? Сизден баштайбыз. Жай бир четтен кете берелем, келиңиз. Атыңыз ким? Ултай. Ултай айымга бир кол чабуулуп алсын туугандар. Мына, биринчи Ултай кезек сизде. Кеттик. Болгон талантты көрсөтүңүз. Жакшы. Это жакшы. Жаңы атыңыз ким? Гүлнур. Гүлнур жеңе келиңиз. Кезек эми сизде. Мага окшоп ышкыра албаган эркектер неудобный болуп олтурасыңарбы? Мына. Апчи, келиң. Кол чаппайсыңарбы кудулар? Атыңыз? Эльмира. Эльмира же көрдүңүз э, мунолор сонун ышкырып атышат. Андан да өткөзүп жибериңиз. Гүлбан, гүлсөңүз ышкыра албай каласыз же. Эльмира же, гүлбан, гүлсөңүз ышкыра албай каласыз.
тап қалып, өшек болшы тап қайды. Ошонда кимнин ышкырганы хоос болду. Мен жеге утуп койгон окшойсуз чата. Келиңиздер. Мындан карап туруңуздар. Эч жерде болбой элек. Нурсултан апал бүгүн силердин тоюңарда биринчи жолу болот. Көлөрчү. Эки жаш бактылуу болгула дегенди ышкырып айтып берип койгон эле. Базар жок анам сыйлап койуп аткан. Бүгүн сүйлөөбүз керек болсо, ышкырып да калат деп айтып атабыз эки жашка. Ошондо эмне кылдым? Миңди бердимби? Все, кетпей туруңуз. 1000 рублей Курстанбек жесенин үй бүлөсүн атынан сонун ышкырганыңыз үчүн сизге. Андан кийин ачы. Атайын чыктыңыз, ышкырдыңыз, кичине болсо да мынау приз алып коюңуз. Анан тиги Ултай айымга караганда апче сиздин жашыңыз улуураак окшойт, могу сиз алыңыз. Ал эми Ултай айым таарымасаңыз мондай кичинекей чакан сонун сизге болсун. Төртөөңүздөргө тең приз жетти. Орстанбек жестеге рахмат. Болду. Все, чоң рахмат, белеңиздер кут болсун. Ай. Бүгүн өтө таланттуу меймандар көп экен, туугандар. Мен мунчалык ойлободум эле, көп болсо бирөө же экөө эле ышкырат болушум керек десем, төртөө тең чыгып туруп эле колду салып туруп эле мошный сон. Бийлей турган меймандар, эми даярданыңыздар. Кана Гүлзат жеңге келиңиз. Ортолукка чакырам. Сонун чыгармалар, жалпы меймандар силердин урматыңыздарга жаңырат. Гүлзат Эгембердиева силер үчүн ырдасын. Чоң рахмат, келиңиздер. Жалпыңыздарды ортого кайрадан эле шаңдоо бийге чакырабыз. Бактылуу болсун эки жаш. Okay.
жаным эмине, каштарымды озын бет, жаным эмине, жаштарымды озын бет, жаным эмине. Ай, бала кезде жаштар досы, оғды бек чоғы жегіздер. Бәне, и, өп, бала кезде. Жаштар Шамбыра, Шамбыра Филейлі бана келді, бар болсар, екі жашқа Пайгершка қайдастар. Айындар, нан сұрор байчыр білектер. Ам бана келді. Баракелден соң бизді отағыздар, осы ұрбелектер сұрылар бойынша. Екі жашқа, Ақтілен ғарнайызе жалпы коллектив жаматы, Слав Кофе. Коллектив жамат барсыздар ба? Шамдыр ақтетті ғанда. Компания Слав Кофе, қайдасыздар? Жігіттер, қыздар, баласы, коллектив, шамдырақ. Екі жаш уақыт болсын. Yeah.
Жылап көкен, жалпы коллекти жаматынан бір білектер жаңырады. Екі жашты дұрматыра, бақылу оңсыр екі жаш. Жаңдыра, әй! Екі жаш бақытлы болсын бұ! Баракелдес көчө жақын досым. Тойыбыздың үшінші бөлігін ашық деп жарылайбыз қадылы меймандар. Екінші бөлік жиынтықталды деймін мына. Үшінші бөлік башталды. Тойыбыз. Үшінші бөлік. Кимде кимге бүгүнкү той жагып аткан болсо бир кол чаап бериңиздерчи туугандар. Той жагып аткан меймандар кол чаап коюңуздарчы. Чоң рахмат. Сиздерге жагып аткан болсо бизге да жагып. Сонун той болуп атат туугандар. Шаң толтурасыздар. Ушундай болтуруңуздар той бүткөнгө чейин. Мен эми ортолукка жана айткан боюнча туугандын жакыны бул бир тууган дегендей Нурсултан менен апалдын бир туугандарын жакындарын сөзгө чакырайын. Нурсултандын бир туугандары Kutbek'e kavuştu, İslambek'ti, Asılbek Çöster'i Irıspü Ece'nin ortalığa sözü çakıram. Apal ayımdın dağı bir tuğandarı İslam'ın Üpöl ayımdı ortalığa sözü çakıram. Bir tuğandar çakındar söz gece isterge geldi, gelin ister ortalığa. Çorakmat. İki çarştın çakındarı bir tuğandarı sözü çıktı. Kadılı meymanlar gönül belperin isterim. Kızdın kırk çatçılık dediğinde kızımız apalayındır yakınlarına birincilerde bol mikrofonu uzatayım. Üpöl geliniz. Egizim apal, cezem Nursultan, baktılı oğlunuzlar. Tübörlükte oğlunuzlar hiç kaçan üzülmesin. Biz de egizey töreyi ver. Kol çayıp koş gerek tuğandar. Ошондо апал үпөл болгондо апал сиз чоң болосуз, э? Ошон үчүн жезде деп аткан турбайм. Устан жезде, красавчик. Той кылабыз деп чуркап жүргөн Нурсултандын жакындары бир туугандарына кезек келди туугандар. Улуулатып сөздү баштайын. Тойлор мубарак болсун. Келин кут болсун. Келиңиз. Ассалому алейкум, улуу урматтуу меймандар, алыстан келген туугандар. Куш келипсиздер. Нурсултан укам жана келиңиз апал, кармашкан колуңар түбөлүккө бекем болсун. Эки тарапты сыйлаган, урматтаган жакшы үй-бүлөрдөн болгула. Биздин подаркабыз Кыргызстанда, Кыргызстанга барганыбызда беребиз. Берге алып келе албадык. Убакыт болгула укуларым. Кармашкан колуңар чыктан үзүлбөсүн. Урматтуу коноктор, куш келипсиздер. Ушу бизди сыйлап келгениңиздерге аябай ыраазыбыз. Ушу бүгүнкү тойдун күбөлөрү баарыңыздарга жакшы маанай, жакшы кече каалайбыз. Урматтуу ушу менин укам үйлөнүп аткан тоюңар кут болсун, кармашкан колуңар түбөлүктү бирге болсун. Ушу апал келинибиз ушу бизге кызыбыздай кабыл алып, ушу дайыма биз келсек жүзүң жарык, чайың сунуп турсаң эле болду. Эки жаш бактылуу болсун, жакшы маанайда отуруп кетиңиздер. Шашылышта калып деле жаткыбай калыптыз. Жакшы отуруңуздар. Ассалому алейкум, бүгүнкү кадырлуу коноктун кечелери. Şu iki yaş baktılı olsun Nurstan Ükan. Geliniz apal. Karmaşkan kalınlar hiç kaçan nazar olsun. Şu İslam'ın ikramı den soluk iyi bakıt kalayım. Gelir gece düşmalda beşik toyuklu nasip olsun bu da itibarım. Assalamu alaikum. Hürmatlı konuklar, hoş geldiniz. Bir boğurum, akam. Lüyen toyumuz kutlu olsun. Cengen ve Nardayın baktı bulduğunuzlar. Karmaşkan kolunuzlar üzülmesine çıkacağım. Dayım şunda cahsılıklarda el yurtun arasında cahsılıklarda çoğu cürüyün nasip etsin. İlk kolunuzlar hiç kaçan üzülmesine baktı bulduğunuzlar. Çarapmat. Kol çapkan meymanlarına razılık bildirelim. Oşunda o çilet geldi de suyunu atkan çıkı tuşu. Kol çap koymuşlar tuğanda. Bir tuğan. Aaa boldu boldu boldu. Tınarken bunu sroşla ula beri. Hatı kim? Nurultan,
Кыргызстандан кичинекей карындашын Гүлзина дагы WhatsApp'тан сонун каалоо тилекти жөнөткөн экен. Бир туугандар сүйлөп бүткөндө коюп берип коолу деп. Нурсултан акам. Бүгүнкү тойдун себепкери болгон мени Нурсултан акам, апал жеңем. Тоюңуздар кут болсун. Жаратканым өзү эки дүйнө бактылуулукту насип этсин. Сүйүүңүздөр түбөлүктүү болсун. Жакшы сөз жарым ырыс демекчи, жогоруда айтылган меймандардын ар бир каалоо тилектерин, жакшы сөздөрүн баарын жаратканым экөөңүздөргө насип этсин. Кармашкан колуңуздар эч качан үзүлбөсүн. Бири-бириңиздерди сыйлаган, урматтаган үлгүлүү үлгүлөрдөн болуп жүрө бериңиздер деп карындашыңыз Гүлзина. Рахмат. Сөздөрдү сүйлөп турам. Амин. Айтканың келсин Гүлзина. Бир туугандар жакындар жүрүңүздөр. Бир тууганыбызды куттуктап, билегибиз тарынып, бактылуу көзүмөндөрдөн силерден бир жылмайып сүрөткө чыгып койсоңуздар болот. Жаштарын досуң бар сен асказадай бийиксиң, досуң жок сен асказада жалгыз калган кийиксиң дегендей досторду, курбу кыздарды ортолукка сөзгө чакырайын. Мен Нурсултандын досумун деген өзгөндүн жигиттери келиңиздер. Мен апалдын курбусумун деген карасунун жапалактын кыздары келиңиздер. Жалпы достор, күйөөлдөр, жигиттер, жалпы курбу кыздар, подружкалар, айымдар сөз кезеги сиздерде. Той кут болсун келиңиздер. Эки жашты жандап жүргөн, коштоп жүргөн досторум, курбу кыздары сөзгө чыкты. Мен ойлойм, Нурсултан достору жигиттер кыздарга биринчи кезек бериш керек болуш керек, э? Берели. Урматтуу кыздар, урматтуу курбулар, ким сүйлөйт, кимге микрофон? Келиңиз. Досум Апал жана Аяшым Нурсултан, силердин биринчи жана акыркы болуп жаткан тоюңар куттуу болсун. Улайым кармашкан коңуңар бейишке чейин бирге болсун. Никеңер берекелүү болуп, кийинки жылы жакшы иштерге кете берели, бактылуу болгула жана аманатка бекең болмус Аяшым. Абал досум жана жездем же болбосо Аяшым, сиздерди бүгүнкү үйлөнүү бүт тоюңуздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Сиздерге каалоорум узун өмүр, чын денсоолук, арчадай жаштык, музыкадай шаттык, өмүрдүн кызыгын, гүлдүн кызылын каалаймын. Жана ошондой эле эч качан жүзүңүздөрдөн жылмаюу, көңүлүңүздөрдөн ыйман, көөдөңүздөн ыйман, жүрөгүңүздөн эч качан сүйүү кетпесин. Бактылуу болуңуздар. Сүйлөшпү? Эжем Апал, жездем Нурсултан, бактылуу болуңуздар. Ушинтип жакшылыкта көрүшүп жүрө берели. Эмки жылы Кудай кааласа бейшик тойдо ул кыздарыңыздын тоюнда көрүшөлү. Бактылуу болуңуздар. Калганыбыз кошулабызбы айымдар? Таарыңыз жок, э? Чоң рахмат. Нурсултандын чыныгы достору жигиттерге каалоо тилектин кезеги келди. Жакын достон баштайлы. Кел жакын дос. Ассалому алейкум. Бүгүнкү коноктор, досум Нурсултан, Аяшым, бактылуу болгула. Эмне тилесеңер, тилегиңер жеткиле. Эки жакты жакшы сыйлаган үй бүлөдөн болушуңарга чын жүрөктөн тилектешмин. Дагы бир жолу бактылуу болгула. Ассалому алейкум, урматтуу бүгүнкү тойдун көйгөйлөрү, жанагы досум Нурсултан, Аяшым апал. Сиздерди кармашкан колуңар түбөлүк болсун, ар дайым кармашкан колуңар бекем болсун. Бардык жакшылыктарды каалайбыз, ушул жерде отурган бардык коноктор. Сиздердин да иштериңизге ийгилик, ден соолукта болуңуздар досум. Сага каалаарыбыз ушул бардык достордун атынан досум, чын жүрөктөн каалаарыбыз болсун, бактылуулук негизи. Бул жерде ушу баардыгыбыз бакыт тилеп келди келип, баардыгыбыз бактылуу болушуңа тилектешпиз досум. Түбөлүккө кармашкан колуңар үзүлбөсүн досум. Көптөгөн жакшылыктарды каалайбыз дагы. Кошулчу. Сонун экен, калган жигиттер баарыбыз кошулабыз дейт. Айтканыңар келсин, жараткан тилегибизди берсин. Кана эки жашты куттуктап, силер да белегиңер болсо арнап, бир жылмайып сүрөткө түшөлү. Жалпы жамаат чогулуп алдык. Жигиттерге, кыздарга ыраазычылык билдирели. Айтылган каалоо тилектер кабыл болсун.
старого, чашты колесо босо, жараткан сон силерди, кудай өзі колосо. Кыздар, келиңиздер бул тарапка. Турмушка чыккандар болсо отура бериңиздер. Чекелектер келиңиздер. Келиңиз чоңуз бул жака. Рахмат, жигиттер, рахмат. Турмушка чыгып эстафетаны тапшыруунун алдында турабыз. Турмушка чыга элек бойдок кыздарды ортолукка чакырам барбы? Чыксын. Апалдын келин гүлүн ыргытабыз. Турмушка чыга элек бойдок кыздар болсо ортолукка чыгып, ошол кызды чыгарыңыздар. Келин. Нурстан, кел. Апал, жакшылап кыздарды караңыз. Гүлдү ыргытасыз. 1-2-3 дегенде ыргытасыз. 3 дегенде Нурсултан сен айтасың. Хорошо? 3 дегенде. Даярсызбы? Кыздар даярсыңарбы? Аха, ау. Кусту бирей, конечно. Даяр болсок кеттик. Апал 1. Апал 2. Апал 3. 3. База жок, өнүм сыйлап коюп аткан. Жок. Сен даяр эмессиңби? Анда үпөл көрүп. Үпөл ал. Кол жаап коюңуздар тургандар, ба. Быйыл сөз сизге өтөт. А, быйыл болсо нормалдый. Кадырлы меймандар, тамак тартылды, тамактар даамдуу болсун дагы бир ирет. Мына ушул жерде жалпы бүгүн той өтүп аткан Ашкым ресторанынын эмгек жамаатынын атынан сонун чыгармаларды сиздер үчүн жаңыртуунун алдында. Рахмат. Тойлор кут болсун. Салам алейкум. Тамагыңыздар таттуу болсун. Ашты ыстыгында жеңиздер. 2 жаш бактылуу болуңуздар. Ой. Ой, кечим, тикон төлөп кетейин дедим. 35. Гүлжигит ағаңыздарынан шығармасын атқарып берейін, а? Ишек ашып, қақпай қоңғыру Салам айтып келдің 35 Түбөлігі емі қоштоштым, 34-үм емі қайыр қош. Сағынсам дәлі, табышсам дәлі, өтір екен бұл тұрмыш. Ойносом дәлі, ойлонсом дәлі, өтір екен бұл тұрмыш. Эх, тормош. Убакыттын алып эсеби, ар бир адам сезип туябы. Берекесин ар бир күнүңдүн, берсе экен деп тилейм Кудайым. Сагынсам деле, табышсаң деле, өтөр екен бұл тұрмыш. Сүйшсөң деле, сүйшпөсөң деле, өтөр екен бұл тұрмыш. Денсаулықтан айырба, шүгір қылып барына, мақсат қойып жашалдыға. Сүйін өш өлі жалан жақшы ке Қанша жаш оғалды кім білет Әй!
жашайлы туғандар, а, жақсы жашайлы, бар болыңыздар. Тойлар болсын, жақсылықтар болсын, а. Екі жаш вақты болсын, бәрекет. Ұқтасаң дәлі, чұрқасаң дәлі, өтер екен бұл тұрмыш. Білесең дәлі, білемесең дәлі, өтер екен бұл тұрмыш. Ден соғықтан айырма, шүгір қалып барына, мақсат қойып жаша алдыға. Жалан жақсы кем, қанша жаш оғалды кем біле. Қанша өмір қалды кем біле. Чо рахмат. Тойыңызға келген жалпы қадырлы сыйлы меймандар, тойыңыздың жиынтық тоғы бөлігін официалды түрде ашық деп жариялаймыз. Әрбір атқан тағының батар жері, әрбір ұшқан құштындағы қонор жері, әрбір той жақшылықтың бар саяқ олып деген дейме. Бақтылы екі жақшылықтың Нұрсұлтан менен апалында бөгі махават майрамын жейдіктан уақыт келіп жетті. Қадырлы меймандар той елері тарауынан разылық сөздерге барымыз біргелікті көп олымыз. Аннан кейін жайылған дастырқонғы ең негізгісі бақтылы екі жақшылық Нұрсұлтан менен апалға барымыз ақ батамызды береміз. Дастырқон жайған той берген той басшысы Нұрсұлтандың атасы Қуатбек атамызды ортолыға чакырам келіңізді. Жана, Ақпатаға төрөздің қадылу сыйлы ақсақалы Полыдыға келіп ойыңыз, сізді бұл тарапқа чакырайым болатыған. Той башшысы, той жақшысы, Нұрсұлтандың атасы, дастырқон иесі, Қуатбек атамызда микрофон, жалпы келген меймандарға разышылыңызды айтсаңыз болады. Келік жар. Құрматты, қадырлы, үші алтындай олған уақтың арды бөліп, менің үші жақшылығымы тең бөлішіп келген туғандар, мен мерті разымын. Ем бұ той дейді, тойда аңчамша кемшілік болса, үзір сұрайыз. Кешіріп қойасыздар. Олым, Нұрсұлтан, келінімі апал. Бүгінгі айтылған қалаулардың бәрі сілерге түстейсін. Бақтылы олғыла, аман болғыла, барынан денсаулыққа бай болғыла. Екі жақты тең қараған иманды, ұрыс кешікті, жылдызды, бақтылы жаштардан болышты Алладан тілеп қалауыз. Құш келіпсіздер, разыбыз барыңыздарға. Қуатбек атамыздың атынан разылық айтылды. Емі кім разы болса, бір қол шапа қойыңыздар туғандар. Разы болған меймандар қол шапа қойыңыздар. Сіздер разы болған болсаңыздар, той елерсіздерден екі еселеп разы. Әрбір атыны той бергенде ұлыма, қызыма, ақ баталы беремдерім ниет қылады. Тамадалардың бірінші міндеті дағы меймандардан екі жасқа ақ бата алып беріп алып саналады. Омин деп алақан жайғалаймын туғандар, келіңіздер. Омин, омин, омин. Көтерілі білекті жаратқан Аллах берсін тілекті. Алатаға, микрофон сізде. Біріншіден шу тойға келген барыңарға рахмат. Екі бала бақтылы болсын. Ерде ұйыштырған мына алпарушыларға рахмат. Қызмат қылған балдарға рахмат. Барыңыздарға біз разышылық білдіреміз. Екі баланың бақтылы болушына дайыма біз чоң сүйінішті қуаныштабыз. Еме құдайым Алла Тағалам бата менен жер көгерет. Бата менен ел көгерет. Жамғыр менен жер көгерет. Байғамбар батасын берсін, бай дөлетін берсін. Құдайым ұшы екі жашқа ұзын өмір бақыт берсін. О мен, оллық бар, бақтылы олғыла. Бір батағыз, екі батасаз дегенде жаш болсамдағы еркі бала тамада қатар мендене бір батам берейін. О мен деп алаған жай бірестер меймандар. О мен, о мен, о мен. Мал болсын, бас болсын. Берекелі бас болсын. Жатқан бале бол болсын, жауышқан жала бол болсын. Ағыны қату судан сақтасын, айқырып келген жоудан сақтасын, жер титіремесін, ел бітіремесін, береке жайнап тұрсын, емге қайнап тұрсын. Нұрсұлтан, тойыңды елдер мақтасын, чөнтекі ақчаң батпасын,
Санага сал желимди, саясаттан өзі сақтасын. Үйіңді сүйет жарқырап, уағында төлейтіп электриктерін мақтасын. Узындан болсын өміріңөр, қышқыға болсын көміріңөр. Налогтың қарыз бол болсын, жайдары жүрсін көңіліңөр. Қадырлы меймандар тойдан жүріп баратқанда, Светофор қызылын жақпасын, гәйден құдай сақтасын. Қырғыздың қаны жүректі қызматқа келдік төрелім, қағылайын қалың жұрт. Сіздерді осындай жақсылық тойлардан ғана көрелік. Бұл бақтылы күндер Алла Тағаланың берген белегі, емке жылы, ұшыл күні, ұшыл түні Алла Тағала нәсіп етсе, Қуатбек атамыздың үйіне бесік тойға келейлі. Амин. Аллаху акбар. Қош келіпсіздер барыңыздарға. Рахмат чоң. Мына ке мен менен чоң акам келіп қалып, мен өзімше қуаныштамын. Ушу Қуатбек ам мен өттө мен силер урматтайм. Мен акам да жеки жаш бактылуу болсун. Ушу акам мен силегандай жаштар ам ушу бизди силапсын. Мен өттө мен сүйүштө кубанышта мына Қуатбек ам мен силердин арыңыздарда мен акам өөп коюшко уруксат. Эң сал өөп коюшка уруксат бергиле дейт какачаба. Анан Нурсултан апа эле мылдычылы. Көрсөткөн сыйга карабай кетиңиздер. Коштошпойбуз. Ушундай жакшылык тойлорду көрүшкөнчө гана деп калабыз. Ар дайым силердин кызматыңыздарда Люблино метросу, Ашкым рестораны бүгүн эртеден кечке сонун тасмага тарткан Мурадил продакшн студиясы жана Тамашоу лигасы универсал командасы улуңуздар Тайырбек Исманалиев. Коштошкончо, тойдон көрүшкөнчө баарыңыздарга рахмат, ыраазычылыгыңызды айтабыз меймандар. Нурсултан апал, турмуш жолу сапарыңар байсалды болсун. Ак жол силерге.